Баштайлы вы? Саламатсыздарбы, дагы бир жолу бүгүнкү урматтуу катышуучулар. Чоң рахмат бүгүнкү биздин иш-чарабызга убактыңызды бөлүп, ушу жакшы Курман айт майрамынын алдында убактыңыздарды бөлүп, айымдар катары үй иш-чарасына эметип толтура мойнуңузда иштер деле бар, ошого карабастан бүгүн ушу убакыт бөлүп, бул дагы өтө маанилүү нерсе деп чоң рахмат. Дагы бир ирет ушул биздин жергиликтүү алдынча башкаруу мыкты тажрыйбалары порталы жөнүндө ушул атайын аялдар жана жаштар үчүн жергиликтүү кеңештин болочок депутатынын мектебинин сиздин катышууңуз менен сиздер үчүн ушул окутуу тренингин уюштуруп жатабыз бүгүн. Мен өзүмдү тааныштырып кетсем, элдин үнү жана жергиликтүү өзүнчө башкаруу органдарынын жоопкерчилиги бюджеттик процесс долбоорунун адиси болом. Атым Элина Сакараева. Бүгүн ушул иш чаранын тренери болуп катышып жатам. Андан соң ушул биздин бүгүнкү иш чаранын максаттары жана милдеттери менен кыскача айтып кеткенге уруксат этсеңиздер, бүгүн болсо ушул биздин иш чарабыз атайын сиздерге арналган. Урматтуу айымдар, урматтуу катышуучулар, ушул биздин баягы муниципалитет журналы менен бириктирилген ушул порталына жайгаштыруу үчүн атайын форма буга чейин айтып кетип атпайбызбы, ушу мыкты тажрыйбаларды жазган формасы бар. Ошол форманы кантип толтуруп, аны менен кантип иштеш керек, анын эрежелерин жана жол жоболору жөнүндө сиздерге бүгүн окутуп үйрөтөбүз. Андан тышкары сиздерге каттоодон өтүүнү дагы бир жолу көрсөтүп, дагы бир жолу түшүндүрүп, видео тасмаларын бөлүшүп, ошону эрежелерин көрсөтүп беребиз. Балким араңарда катталбагандар бар болсо, бирок андайлар жок деп ойлойм, уже баары эле катталды болуш керек мектептин катышуучулары. Жана ошондой эле биздин порталыбыздын башка контенти, башка ичиндеги маалымат, видео сабактарда кандай маалыматты таба аласыздар, ошол жөнүндө да кыскача айтып кетебиз. Азыркы учурда мен азыр көрбөй жатам, биздин долбоордун жетекчисинин орун басары саламдашуу сөзү бар эле программа боюнча. Она расскажешь тогда, когда у вас перерыв? Надежда Николаевна говорит, да? Да, у них там просто параллельно встреча идет. Я так полагаю, Джулзиджи, вы не можете нам помочь? Сабина занята, да, с приветственной речью? Может быть, мы пойдем дальше, чтобы не отвлекать, если там идет встреча? Да, Элина, Сабина сейчас занята, оказывается, чтобы Шуваралтер продолжать сидеть. Да, я слышу Надежду Николаевну тоже. Спасибо большое. Еще раз позвольте поприветствовать всех участников. Урматтуу катышуучулар, ушул биздин иш чарабыздын алып баруучу тилин сүйлөшүп алсак, кайсы тилде сизге ыңгайлуу, кайсы тилде каалайсыздар, ошону чечип тактап алсак кандай дейсиздер? Же аралаш эки тилде параллельно кете берели? Бул болсо жөнөкөй эле рабочий встреча деп коебуз, э мындай жөн эле мындай эмеси кысымы жок, мындай кенен сүйлөп эметкенге сиздерге кайсы тилде ыңгайлуу? Эки тил менен параллельно алып бара берелиби? Эки тилде тең баары кенен аралаш кыла бергиле эки аралаш тилде. Чоң рахмат. Вот хотела немножечко рассказать о целях и задачах сегодняшней встречи, что мы сегодня проводим такую рабочую нашу встречу, посвященную именно для участниц нашей школы будущего депутата местных кенешей для женщин и молодежи, посвященная порталу лучших практик Мыкты Аймак Говкиджи. В рамках нашего сегодняшнего тренинга мы хотим вас обучить процедурам и правилам заполнения вот этой формы лучшей практики, которую мы разработали. Она очень простая и легкая в заполнении. Кроме того, мы хотим вас обучить регистрации на портале,
загружать эти практики на портал, готовить материалы для заполнения формы, и, а также ознакомить с другим контентом нашего портала. Но, к сожалению, у нашего руководства очень большой и плотный график работы. Сегодня в программе была заявлена заместитель руководителя нашего проекта «Голос граждан и подотчетность органов МСУ бюджетный процесс» Сабина Градваль, к сожалению, чтобы не тратить время и не ожидать ее долго, позвольте идти дальше по программе и начать нашу сегодняшнюю встречу. О целях и задачах я уже рассказала, и еще раз представлюсь, меня зовут Элина Сакараева, я являюсь специалистом проекта «Голос граждан и подотчетность органов МСУ. Бюджетный процесс», и в своей части, в своей сессии я хочу вам рассказать о правилах и процедурах заполнения вот, формы лучшей практики, непосредственно о том, какие документы, подтверждающие процесс и сам результат внедрения вашей практики имеют доказательную какую-то базу. Помимо этого, какие фотографии должны нам присылаться и вами отбираться, для того, которые иллюстрируют объект применения практики до, во время и после ее применения, которые показывают да, сам процесс внедрения практики. И помимо этого, если есть и были, было освещение в СМИ, какие-то видеоролики или сами какие-то материалы снимали, загруженные на YouTube и другие соцсети. Вот эти все вещи понадобятся вам при заполнении практики. Позвольте мне сейчас начать демонстрацию экрана. Можно будет я на русском, да, презентацию? Вам поставлю. Потом на почту, которую вы направили, все материалы у нас имеются на двух языках. Я вышлю программу, форму, презентации, все-все на кыргызском и на русском языках. Помимо этого, у нас на нашем электронном ресурсе тоже все эти материалы будут размещены. Хорошо. Так. Сейчас я тут приведу в порядок. И всем видно, да, на экране я вывела презентацию? Да. Да. Вот я хочу коротко рассказать, еще раз освежить в памяти. Вы не раз, конечно, слышали об этом ресурсе, уважаемые наши участницы, что мы... В прошлом году, в декабре, официально запустили открытие и запуск нашего портала «Лучшие практики местного самоуправления» как ресурс для развития местных самоуправлений и местных сообществ по всей стране, по всей Кыргызской республике. И на сегодняшний день этот ресурс в первую очередь, я думаю, отвечает на такие, нуждаются органы МСУ для своего развития. Например, как доступ к достоверной информации в области местного самоуправления, получение консультаций по текущим вопросам управления и развития территории, доступ к повышению квалификации и знаний в сфере МСУ, также доступ к информации об удачных примерах, направленных на решение проблем на местном уровне со стороны других органов местного самоуправления. Также здесь можно найти доступ к экспертному мнению относительно нововведений в законодательстве, касающихся деятельности МСУ, потому что любое внесение каких-то дополнений и изменений в НПА мы постоянно стараемся. Элина, ты пропала. Что пропали-то? Азербайджан.
Матуға түшіншілар, мен өлі отам, чіне технически бір анчамча проблемалар болды ғой деп че. Уважаемые участники, сейчас зайдет Элина, она пишет. Сейчас зайдет. Да, да, она, спасибо. Сураныч, Хаттудун өтпегендер, Сураныч, чатқа, фамилиятыңызды, телефон номерінің әріді да, чоғы жазып қоңыздар, че? Рахмат. Анда урмату қатшуучылар, азыр Элина Грикченді мен олап тұра өрейін, егер қап етпесеңіздер. Уже гирді ата? Гирді? И гирді азыр, принимайт еттім. А, хорошо. Ну, пока, Нургуль, уланта версенер. Бәлкім, қайра, не палаткалар, қайра болды ұш керек, анткен Элина гирді атқан. Мне кажется, с интернетом проблема не. Ну, если свет проблема, значит, интернет тоже. Да, да. Анда уланту тұралықы. Бұл жерде орысша болу версен демонстрация. Мен қырғызша айтып берейін. Айырмасы жоқты. Бұл жерден сіздер көріп тұрғандай, мысалы, Элинаның сөзін олай, емне себептен, жаңа біз башында айтып кетпедік пе? Көп іле тәжірибелер ішке асырылады, көп іштер атқарылады, бірақ ол туралы мағлұмат бардығына әлі жете бермейді, жайылтыла бермейді, ошондуктан анын бардығы ошол жерде қала береді деп ше. Ошондуктан порталдын негизги максаттарынын бирөөсү бул ошол ийгиликтүү тажрыйбалар, ийгиликтүү жана история успеха деп коет го бизде негизинен. Ошол тууралуу мисалдар, үлгү боло турган кандайдыр бир иш-чаралар, иш-аракеттер тууралуу ушул жалпы эле порталда жайгаштыруу максаты коюлганда бунун бардыгы жергиликтүү деңгээлдеги иш-аракеттер тууралуу сөз болуп атат негизиненчи. Анан акыркы пункт боюнча жана серепчилер, эксперттер, ошолордун пикирлери. Эгер ошондойлор бар болсо, мисалы, ар бир адам эле өзү бардык жактан универсалдуу боло албайт да. Бирөө айыл чарбасында, бирөө балким кандайдыр бир жаңы инновациялык иш-чараларды аткарып, ошону жергиликтүү деңгээлге өзүнүн аймагына, өзүнүн айылына алып келген, ошол тууралуу, мисалы, ушул багытта эксперт болду. Ошол тууралуу пикирлерди деле өзүңүздөр жиберсеңиздер болот, мисалы. Азыр жакында эле жаңылык болгон Москва районундагы кайсы бир орто окуу жайынын жаш балдарды жана тамчылап сугаруу технологиясына үйрөтүштү депчи. Ошол сыяктуу мисалы жаңылыктар болсо же ошол багыттагы эксперттер болсо, анан кийин ошол багыттагы балким мыйзам чыгаруучулук жаатындагы жаңылыктар эксперттер болсо, ошонун баарын тең порталга жайгаштырса сиздерге, анан кийин ошо жергиликтүү деңгээлдеги жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарына дагы пайдалуу болот деген үмүттөбүз да. Кийинкиси бул портал МСУ, жооп порталы эмнеге багытталган? Өзүңүздөр билесиздер, 2000-чи жылдардан бери Кыргызстанда көптөгөн долбоорлор, программалар, эл аралык донорлордун колго алышы менен финансылык каржылоосунда көпчүлүк долбоорлор ишке ашырылып келе жатат. Бирок ошол долбоорлордун жүрүшүндө көптөгөн колдонмолор, усулдук колдонмолор, көптөгөн чакан долбоорлор ишке ашырылган, окуу китептери басылып чыгарылган, ошонун баардыгы каякта калды мисалы. Убагында сайттар ачылат, порталдар ачылат, кандайдыр бир тиркемелер ачылат, бирок ошол долбоор жок болгондон кийин, бүткөндөн кийин анын каржылоосу жок болот дагы, ошондуктан анын баардыгы тең өчүп калат. Анан ошол тажрыйбалардын баардыгы жоголот дагы, анан кийин биз ушул порталды ошол багытта ачканбыз да. Ошолор усулдук колдонмолорду баардыгын ушул жака топтоо максаты. Анткени ар бир башталган нерсенин аягы да болот да билесиздер. Каржылоолор азыр азайып атат, ошондуктан бул портал ушул багытта ачылганда жөптүн негизги мыкты тажрыйбаларын топтоо, анан ошону менен бирге эле азыр порталды демонстрация кылганда көрөсүздөр. Өзүңүздөр деле буга чейин кирип көрсөңүздөр керек, балким
видео сабақтарынан қолданушы оқу материалдары бар деген бөліктер бар да, олар топталып жатат, азыр толықталып жатат. Анан кейін ошон бардығын біз азыр донорларға өнектөштүрүбүзге дагы кайрылганбыз. Ошол материалдар менен бөлүшүңүздөр, бул жака топтоп, бардыгын ошол жака жеткиликтүү кылалык депчи. Мен азыр айтып аткан нерсенин барысы мына жерде орус тилде жазылган слайдта. Ошондой эле аналитикалык кандайдыр бир серепчилердин статьялары, материалдары болсо дагы ошол жака жайгаштырабыз. Анан кийин атайын суроо жооп деген бөлүм бар. Ал жакта дагы ошол жергиликтүү маанидеги маселелерди чечүүдө же болбосо жергиликтүү деңгээлдеги түрдүү суроолор, ошолорго жооптор жазылган. Анан кийин ошол жака азыр биз порталды доработка, ошону кайра порталды мыктылап дагы функцияларын, мүмкүнчүлүктөрүн жакшыртуу багытында иш алып барабыз. Анан кандайдыр бир техникалык мүчүлүштүктөр болсо, ошонун бардыгын жок кылганга аракет кылабыз. Азыркы мезгилде порталда эмне иш аракет болуп атат? Азыркы мезгилде биз азыркы сиздерге өтүп жаткан сыяктуу түрдүү онлайн иш-аракеттерди өткөрүп атабыз. Ошондой эле офлайн иш-аракеттер болсо дагы ошол иш-чаралар өткөрүлсө, ошол тууралуу бул жака жаңылыктар жазабыз. Ошондуктан сиздердин аймакта кандайдыр бир сонун иш-аракеттер, иш-чаралар болсо, бизге жиберип туруңуздар суранычы сүрөт мененчи жаңылыктарды. Биз ошону порталга жайгаштырабыз. Себеби бул портал бир эле өнүктүрүү саясат институтунун порталы эмес да, биздин өзүбүздүн DPIKG деген сайтыбыз бар. Бул портал жалпы эле жергиликтүү өз алдынча башкарууга Кыргызстандагы арналган ушул багытта бүт иш-чаралар, иш-аракеттердин кандай десем булагы да. Ошондуктан кандай жаңылык болбосун жергиликтүү маанидеги жибере бериңиздер, биз бул жака жайгаштырабыз. Ал жерде негизинен өзүңүздөр билесиздер да, пресс-релиздер кандай жазылат, жаңылыктарды өзүңүздөр деле окуп жүрбөйсүздөрбү? Эмне жаңылык, качан, кайерде, эмне максат менен өткөрүлдү, ким катышты, анан натыйжасы эмне болду? Ошол тууралуу берсеңиздер, бул порталга дагы күн өткөн сайын биздин порталдын каттоочулары, колдонуучулары көбөйүп атат. Ошондуктан сиздерден суранабыз. Ошолорду жиберип турсаңыздар, биз да жайгаштырабыз бул жака. Азыркы мезгилде 100 ашык мыкты тажрыйба жайгаштырылган. Тажрыйбалар 3 тилде, анткени портал 3 тилде алынып барылып атат. Мүмкүнчүлүккө жараша жаңылыктар да которулат, бирок ар дайым эле болор деп түшүнөсүздөр, убакыттын жетишпей калганына байланыштуу. Бүгүнкү күнгө порталда 10,000 жакын колдонуучу катталган расмий түрдө. 20 ашык видео сабак жайгаштырылган. Бүгүн дагы бирөөнү жайгаштырып атам азыр жаңы. Негизинен бул жергиликтүү маанидеги кызматтарды көрсөтүү, аларды жакшыртуу, анын ичинде жергиликтүү калк менен иш алып баруу, мисалы тарифтерди талкуулоо, бюджеттин долбоорун же болбосо анын аткарылышы жөнүндө талкуулоо, ошонун баардыгы тең бул жерде видео сабактар аркылуу ошолордун баарын кантип аткаруу керек, кантип уюштуруу керек, аларды кантип ишке ашыруу керек, ошол эле коомдук бюджеттик укууларды кантип уюштуруш керек, аларга эмне керек, маалыматтык өнөктүк бюджетке чейин, талкуулоого чейин, бюджеттен кийинки кандай маалымат өнөктүк болушу керек, ошонун баардыгы тең бул жерде көрсөтүлүп берилген. Кээ бирки видео сабактар, анан кийин көрөсүздөр, презентация катары, кээ биркилер жөн эле демонстрация катары жайгаштырылган. Бул сиздерге кандайдыр бир десем түрдүү мындай чтоб не было скучно, да, түрдүү багытта жайгаштырылып атат. Анан кийин жана биз сөз кылып баштаган бул для упрощения работы органов МСУ дейт. Постановление и заключение МК. Мисалы жана айтып атпайбыз мыкты тажрыйбалар депчи. Алар ишке ашырылып жатканда баардыгы тең мыйзам чегинде болуш керек. Мыйзам чегинде болуш үчүн эмне документтер керек? Кандайдыр бир айыл өкмөтүнүн буйруктары, айыл кеңештин токтомдору, корутундулары, балким ошо комиссия, бюджет комиссиялардын, кандайдыр бир туруктуу комиссиялардын балким корутундусу, ошонун негизинде анан талкуулоо болду деген сыяктуу ошол документтер, кандай документтер кабыл алынган, ошолордун сканерден өткөргөндүгүн, ошол версияларын биз суранабыз да. Адаттачы мыкты тажрыйбаны жайгаштырганда биз менен бөлүшүңүздөр, анткени башка ушул багытындагы иш алып баргандар дагы ошону билсин, таанышсын, анан кийин сиздерден үлгү алышсын депчи. Элементарно мисалы протоколдорду кантип жайгаштыруу керек, балким бул порталга жаңы шайланган же болбосо жаңы дайындалган жооптуу катчылар, же болбосо бус инспекторлары, айыл өкмөтүнүн кандайдыр бир кызматкерлери, же болбосо катардагы лидер активисттер
ошолорду кантип эмнеден башташ керек экен? Ошол тажрыйбаны сиздерге жардам бергенге биз атайын ченемдик укуктуу актыларды, ар түрдүү үлгүлөрүн, анан кийин келишимдердин үлгүлөрүн, тарифтик саясаттын бүт бардын жаштырганга аракет кылабыз. Ошондуктан сиздер мыкты тажрыйбаңыздар бизге жибергениңиздерди сиздерден да ушундай өтүнүч болот да. Мисалы сиздер өзүңүздөр аткарсаңыз дагы балким сиз бирөөгө кайрылгансыз. Анан ошондуктан формада берилген да атайын кантип байланышса болот? Байланыш маалыматтарычы. Ошол жака да көңүл буруңуздар. Анан кийин жана мен айтып кеткен окуу материалдары, публика кандайдыр бир басылмалар, аналитикалык серептер. Ошондой эле декабрь 20-жылдын декабрынан бери азыр июлга чейин мына жарым жылдан ашыгыраак убакытта бизде 50-дөн ашык түрдүү иш-чаралар өткөрүлдү. Булар негизинен онлайн консультациялар болду. Ага өзүңүздөр да катышып келатасыздар. Билесиздер, бунун баардыгы тең жалпысынан ушу порталда анан кийин ачык айкындуулукка багытталган бюджеттик процессти камсыздоого жарандык бюджет аркылуу КБ Минфин КЖ деген веб тиркеме бар. Ушул багыттагы иш-чаралар онлайн түрүндө өткөрүлүп келе жатат. Мындан сырткары азыркы учурда 3 конкурс, негизги конкурсту бөлүп өтсөк болот. Бул биринчиси абдан актуалдуу учурда, мына 10 күн эле калыптыр, июнь-июль айларында, анткени коомдук бюджеттик окууларды өткөрүп, кийинки жылга долбоорду, жергиликтүү бюджеттин долбоорун талкуулоо боюнча. Анан кийин ошонун негизинде сиздер мына биринчи жазылып турат конкурс реальное участие граждан в формировании местных бюджетов деп. Ушул конкурска катышсаңыздар, мисалы жергиликтүү өзүнчө башкаруу органдары менен биргеликте да сиздер лидер активисттер катары өткөрүп, же болбосо өзүңүздөр демилиги көтөрүп, мисалы жакында эле мына Садовский айылдык аймагы өткөрдү. Анан кийин ошол негизинде өткөргөн боюнча сиздер ушул конкурска заявка берсе сиздердин айылдык аймак ЖЭБ органдары биринчи орунга мына 300 миң сом, андан ары төмөндөп кете берет да, анан кийин шыктандыруучу байге бул 55 миң сомдук акчалай байге болот. Бунун баардыгы тең жобосу бул жерде берилген, мына шилтеме бар. Сиздер азыр порталдан көрсөтүп сиздерге ошол жерден тирүү живые ссылки деп коебуз, ошонун баардыгын сиздер өзүңүздөргө белгилеп алсаңыздар болот. Мындан сырткары биздин порталда башка өнөктөштөрүбүздүн дагы немелери берилет, шилтемелер беребиз, ар түрдүү конкурстарга шилтемелер берилет, ошондо кирип сиздер өзүңүздөргө жардам катары алып турсаңыздар болот. Текущая деятельность на портале, мына жанагы айтып аткан мыкты тажрыйбабыз, азыр кечиресиздер. Мыкты тажрыйбалар конкурсу. Бул конкурс экиге бөлүнгөн. Биринчи бөлүгү бүттү июндун 30-сунда. Экинчи бөлүгү июлдун 1-нен баштап декабрдын 31-ине чейин өткөрүлөт. Ал жерде мына 150 миң сом. Бул жергиликтүү өзүнчө башкаруу органдары үчүн, ал эми мына жарандар, журналисттер, бейөкмөт уюмдар жана башка активисттер, лидерлер сиздер сыяктуу 25 миң сомго чейин, 25 миң сом биринчи орун үчүн. Бул тууралуу дагы мына бул жерде ушул шилтеме аркылуу өтсөңүздөр болот. Анан кийин баардык жоболору менен таанышып, ушул жерден кантип бул конкурска катышсаңыздар боло тургандыгы тууралуу маалымат алсаңыздар болот. Албетте 25 миң сом, анан кийин 150 миң сомдун айырмасы болот. Бирок бир нерсени эске алыңыздар, 150 миң сом бул жалпы айылдык өкмөтүнө, айыл өкмөтүнө, ал эми 25 миң сом бул жеке өзүңүздөргө. Ошондуктан аракет кылып катышып өзүңүздөр тууралуу, бул жерде негизги мотиватор катары акча каражат эмес, байге эмес, бирок сиздер өзүңүздөр тууралуу маалымат жайылтуу болсо деп ишенебиз болот депчи. Эсиңиздерде, бул сиздердин обложка болгон биздин муниципалитеттин бир чыгарылышында зачем регистрироваться на портале, да? Мисалы анткени сиздер мисалы жана добуш берүүнү кааласаңыздар, анан түрдүү биздин жакында мына портал жана айтып кетпедикпи журнал депчи, ошол журнал менен бирге бириктирилген портал да булчу. Анткени муниципалитет деп журнал өзү эле аталышы айтып тургандай, бул жергиликтүү өнүгүүгө багытталган журнал, муниципалитет, айылдык аймак, шаардык муниципалитет. Ошондуктан өзүңүздөр көрүп тургандай бул жерден порталдан катталып өтүп, анан кийин акырындап биздин порталдын кээ бирки кызматтары жабылат, анткени алар акылуу болот. Жана мен жогоруда айтып кеткендей, убакыттын өтүшү менен донорлор да өз каржылоосун, өз колдоосун кыскартып жатат. Анан ушул баардык булактарды, баардык
материалдарды сақтап қалыш үшін бізге қандайдыр бір деңгейдегі қаржылық тұрақтылық керек болады. Ошондықтан сіздердің қатысуыңыздарда, сіздердің салымыңыздарда қабдан маңызды болады бұл жерде. Қатталу ошол мақсатта жасалған, ұйыштырылған. У кого есть льготный бесплатный доступ? Бұл жерде мына толық ақысыз жеткіліктілік барлық порталдағы мағлұматтарға бұл жөп союзының мүшелеріне өз ақысын төлеген, мүшелік ақыларын төлеген, анан кейін муниципалитет журналына қатталғандар толық бекер мағлұматтарға мағлұматтарды алу мүмкіншілігіне ие болады. Элина, кірдің бе? Да. Продолжишь? Да, я очень извиняюсь, у меня свет перезамкнул, и у меня все программы перезагрузился компьютер. Большое спасибо, Нургуля. Пожалуйста. Думаю, до этого, да, всем было все понятно про конкурс. Так, на 9-й слайд, да, или на 8-й? Да, 9-й можешь продолжить. Ага, 9-й. Большое спасибо, я продолжу. Также мы хотели вам рассказать об условиях, как можно зарегистрироваться на портале. Для помощи мы уже подготовили и видеоматериалы, и, в принципе, на портале тоже интуитивно вы можете зайти и зарегистрироваться на портал. На главной странице в разделе «Регистрация» вот вы здесь скриншот видите, да, экранчик, на панели управления можно будет заполнить выкатывающиеся обязательные поля, они уже готовы, просто нужно будет полностью написать свое фамилию, имя, отчество, место работы, должность, выбрать пол, номер телефона и дальше по стране и области места проживания заполнить. И в самом конце у вас создастся свой личный кабинет, так сказать, аккаунт. И очень важно при регистрации правильно написать свою фамилию, полностью написать. Иногда пишут там Зоя или там Витя или Осель. И непонятно, Осель у нас есть фамилия, имя, отчество. И, конечно, хотелось бы видеть полностью данные муниципалитета, чтобы мы тоже в своей разбивке видели, да, с каких регионов, муниципалитетов, с каких городов у нас имеются наши пользователи. Очень важный момент дать при регистрации свои точные контактные данные. Почему? Потому что вот подобные мероприятия, как сегодня, нам позволяют иметь с вами обратную связь и звать на такие очень хорошие мероприятия. Чтобы делиться с материалами по мероприятию, нам обязательно нужны ваши электронные адреса, чтобы мы могли делать рассылку по тоже важным конкурсам, по важным тренингам, семинарам и могли вас вовремя оповещать. Поэтому, уважаемые участницы, очень важно при регистрации выдержать эти требования, правильно ее пройти. На русском, на кыргызском у нас есть видеоролики, мы обязательно с ними тоже с вами поделимся. И когда уже я передам слово коллеге Нургуле, я буду уже потихонечку в чат вам все эти полезные ссылочки высылать. После мероприятия мы еще дополнительно вам на почту рассылка и все эти материалы вышли. Дальше. Мы хотим дать маленькую информацию. В принципе, в самом начале уже Нургуля рассказывала о важной информации для наших пользователей, как можно оформить подписку. В футере нашего портала вы можете найти все эти контактные данные, написать нам на почту. У нас есть специальный администратор клиентской базы Гуляем Шамшидинова. С ней вы, наверное, тоже очень многие знакомы. Можно будет через нее, через нас оставить заявку, написать на почту, позвонить по телефону и оформить подписку на наш портал. Как мы уже ранее сказали, у нас есть годовая подписка на журнал, и который объединен с нашим порталом, и полугодовая подписка. Сегодня мы уже находимся в середине нашего года, и, соответственно, мы уже разработали в силу временного промежутка уже полугодовые пакеты. С этими пакетами можно будет тоже связаться и подробнее ознакомиться с нашим у нашего администратора, у Гуляймиджи.
Бывают у нас еще моменты, когда у нас бывают такие большие объемы подписок, у нас там уже специальные индивидуальное рассмотрение тарифов идет, и хорошие льготные скидки предоставляются для таких подписчиков. И поэтому вы сможете уже в зависимости от количества этих подписок иметь какие-то льготные скидочки. Вкратце, уважаемые участники, это все. Рассказывая вкратце о портале, сейчас мы хотим... Так, Нургуля, да. Можно будет мне демонстрацию взять и показать? А, пожалуйста. У меня наш портал все еще это... Видите? Но мы позже, да, Нургуля, давай продолжим дальше по программе и позже вернемся к демонстрации. И сейчас у меня портал раскроется, и мы будем уже показывать дальше на практике, как эта формочка выглядит и как ее можно заполнить. Хотя, в принципе, давайте я сейчас вам покажу эту форму, как она выглядит у нас, и мы ее вам вышлем. Форма выглядит у нас следующим образом. Видите, эта форма, она напоминает своего рода какую-то анкетку с такими разделами вопросов. Здесь у нас порядка 20 вопросов, которые вы можете заполнить и отвечать на эти вопросы. В описании... Здесь вот и идет именно самое основное заполнение всей той информации, которую вы будете освещать в рамках своей лучшей практики. Вначале вы заполняете стандартные 7 вопросов о контактные данные, области, название, присваиваете наименование своей практики. Дальше уже идет рассказ о том, что сделано. Вот в практической части, когда мы позже к ней перейдем, мы будем уже вам подробно на примере наших уже готовых практик, которые висят на портале, показывать и рассказывать, что в каждый раздел у нас прописывается. Окей? Угу. Так. Ага. Давайте дальше будем идти уже по программе. И сейчас, если есть у вас... По первой части какие-то вопросы, уважаемые участницы, мы можем сейчас на них выделить время и поговорить и ответить на ваши вопросы. Если есть вопросы, пожалуйста, задавайте. Суроларыңыздар бар бы? Урматтуу катышуучулар. Биринчи биздин презентациясынын бөлүгү боюнча, эгерде суроолор болсо, азыр берип ошо суроолоруңуздарга жооп берели. Урматтуу катышуучулар, суроолор болсо берсеңиздер. Жанара, микрофонуңузду күйгүзүп алсаңыз. Жанара, сиз такырбай жатасыз. Жанарайым, чатка жазып берсеңиз сурооңузду. Үнүңүз жетпей атат бизге, же интернетиңиз эметпей атабы, биз укпай атабыз сизди. Укпай жатат. Дагы кимде суроолор бар? У кого еще есть вопросы? Мы попросили Жанару написать нам в чат свой вопрос. К сожалению, не слышно ее. Ну, я думаю, по первой части, если нет вопросов, уважаемые участницы, можем продолжать дальше, да? Да, наверное. Скорее всего, нету, скорее пополнение вот этого вот. Бланка. По дополнению. Ага. Да, тогда, да. Мы пойдем дальше. Помимо того, чтобы написать эту самую лучшую практику, имеется очень важный момент,
наш портал, видите, очень открытый и дает право для каждого пользователя, зарегистрированного пользователя, размещать и загружать контент на нашем портале. И вы можете, как мы уже ранее сказали, делиться своими успехами и показывать свою результативность работы на данной площадке Mukhtaymak.gov.kg. Урматтуу катышуучулар, ошо жана жогоруда айтып кеткендей, мыкты тажрыйбаны жөн эле жазып толтургандан тышкары дагы маанилүү бир дагы бир жолжоболору бар, аны деген порталга жүктөп, ошону жарыялаш керек. Ал жөнүндө, ал тема тууралуу менин кесиптешим Нургүл Жаманкулова азыр улантып айтып берет сиздерге. Нургуля. Элина, рахмат. Анда урматтуу катышуучулар, практикалык жагына өтсөк, порталды демонстрация кылалы. Бул порталга сиздер качан эле кирип, качан эле өзүңүздөр каттоодон өткөнсүздөр деп ишенемин. Анткени сиздер барсыздар биздин колдонуучулардын арасында. Порталдын сырткы көрүнүшү ушундай, тааныш болсоңуздар керек мына бул жерде. Азыр жана мен айтып жаткан мыкты тажрыйба үчүн добуш берүү деген мына бул жерде бизде добуш берүү жүрүп жатат. Бул жолу Чүй облусунан абдан көп. Бул тажрыйбалар өз убагында жергиликтүү өзалынча башкаруу органдары тарабынан мыкты тажрыйба катары, мыкты баяндама катары, ийгиликтин баяндамасы катары берилген. Ошолор бир аз толукталып, анан бул жака жайгаштырылган. Өзүңүздөр эле карап көрүп, кимге, мисалы өзүңүздөрдүн жердештериңиздер болуп калса, кокусунан ошого добуш берип койсоңуздар болот. Ушул жака кантип кирсеңиздер болот? Бул жака как попасть сюда? Мисалы, мына негизги бетте эле практиканы жарыялоо деген жер бар. Ошол жерден сиздер кирсеңиздер, мыкты тажрыйба деген мындай атайын формасы ачылат. Ошол форма аркылуу эле, мисалы, мына практиканы кааласаңыздар, ушул жерден онлайн толук барсын деп жазып баштасаңыздар болот. Эгер бир нерсеге алаксып калышы мүмкүн деп кооптонсоңуз, анда биз сизге форманы бере алабыз. Ал Word формасында, форматында. Ошол жака өзүңүздө убакыт болгондо толуктап, анан кийин жазып бүт барсын бизге почта аркылуу жиберсеңиз болот. Эң биринчи бул жерде практиканын аталышы, кандай практика, анан кийин эгер ошол сиздер мисалы азыр санар эптештирүү абдан жакшы жүрүп атпайбы, анан кийин социалдык тармактарда түрдүү мессенджерлер аркылуу кандайдыр бир видеороликтер ушундай жүрүп атат, шилтеме аркылуу деле өтсө болот. Ютубта ошол сиз ишке ашырган мыкты тажрыйба жөнүндө кандайдыр бир ролик же болбосо маалымат же жаңылыктар да чыкса, ошол тууралуу шилтемени видео деген жерине жайгаштырып койсоңуз, бул сизге кошумча упай топтогонго алганга мүмкүнчүлүк берет. Тажрыйбаны ишке ашыруу мөөнөтү деген жери бар бул жерде. Нургулечка, извини, пожалуйста. Да. Вы потом еще раз повторите, как подписаться на журнал, хорошо? Спасибо, извините. Хорошо, хорошо, рахмат. Тажрыйбаны ишке ашыруу мөөнөтү деген жери бар, бул жерде датасын жазып койсоңуз болот. Өзүңүздөр мисалы онлайн толтургандан ушул бир плюсу бар, бул жерде календарь менен өзүңүз эле көрсөтүп койсоңуз болот. Эгер Word менен толтурам десеңиз, анда ал жака жылын же айын деле көрсөтсөңүз болот да, айы менен жылынчы. Анан эң негизгиси бул жерде караңыз, көйгөйдү чечүүгө багытталган практиканын сүрөттөлүшү. Көйгөй каяктан келип чыккан? Эмне себептен бул маселе көйгөй болуп калды? Ошол тууралуу жазышыңыз керек да бул жергечи. Кыска нуска. Анан Советтер Союзунан бери 70 жыл мурун дебестен эле канча жыл? 40-30 жылдан бери, ушул сыякты мисалы, анан көйгөй эмне себептен чыкты? Эмне себептен көйгөй? Же болбосо бир кандайдыр бир баягы миң дайым эже бүгүн жок экен, тилекке каршы миң дайым эже өз убагында мисалы эсиңиздерде да, миң дайым эже сиздер менен мектепке катышкан ошол эже айтып бербеди беле? Ал эмне себептен бул көйгөйдү алып чыкканда? Анткени баягы миграция, ошол сыяктуу бир кичинекей бала өзүнүн тайтасын менен тайнесин же болбосо чоң ата чоң апасынын колунда калып калып туугандарында, анан кийин ошол неметип калганда шейит кеткен экен да ал кичинекей балачы, анан ошол кароосуз калган. Ошондуктан бала бакчаны кайра калыбына келтирүү үчүн муниципалдык мурдагы бир ишкананы алар күчү менен ошо демилге көтөрүп бүт баарысын оңдоп өзүнүн жеке чөнтөгүнөн каражаттарды бүт баарысын өзү чуркап издеп жүрүп ошонун баарысын тапкан экен да. Ушул көйгөй мисалы эмне, ушул көйгөйдүн чыгышына эмне түрткү болду, ошол тууралуу жазсаңыз абдан жакшы болот да. Анан ошол көйгөй чыккандан кийин сиз эмне кылдыңыз?
мисалы шол демилгени сиз бирөө менен талкууладыңызбы? Жол болсо мисалы жана коомдук угууларда жол болсо ой коомдук жыйындарда же чогулуштарда ошону эл алдына алып чыктыңызбы? Жол болсо өз алдынча эле мисалы лидер катары кандайдыр бир каражаттарды булактарды издөө үчүн өзүңүз эмне иш аракет кылдыңыз? Жалпысынан иш чараларды жазышыңыз керек бул жердечи. Экономикалык натыйжалуулук. Мисалы биздин ошол сиздердин араңыздарда биздин бир катышуучу бар болчу. Өз күчү менен чуркап жүрүп, өз аракети менен өз айылына жанагы жүндү кайра иштеп чыгуучу станок алып келип, цех ачып, мен эгер адашпасам. Анан кийин жумуш орундарын камсыздаган. Мисалы ошонун натыйжасында канча орун камсыз болду, же болбосо жанагы эле Меңди Аймеженин мисалында ошол жакка тарбиячылар ишке кирди, бул дагы жумуш орунун камсыздайт. Анан ошол эле мезгилде өз балдарын ошол бакчага алып келип жайгаштырган, мисалы 500 сом төлөп жайгаштырган ата энелер көбүнчө энелери, апалары, алар дагы ошол үй бүлөлүк бюджетине кошумча каражатты кошконго иштеп тапканга мүмкүнчүлүк болду да. Бул мисалы орто эсеп менен эгер ал өзү 6000 сом айлыкка кирген болсо 500 сомго кетсе мисалы бала бакчага 5500 сом өздөрүнүн үй бүлөлүк бюджетине калып атат. Бул да экономикалык натыйжалуулук катары каралса болот да. Ошол сыяктуу мисалдарды натыйжасын ушул көйгөйдүн чечилишинин натыйжасындагы экономикалык натыйжалуулукту жазышыңыздар керек. Чыгымдар. Бул жерде чыгымдар ушул көйгөйдү чечүүдө эмне чыгымдар болду? Кыбыр эткен нерсенин баарысын жазсаңыздар болот. Бул жерде эмгек түрүндөгү чыгымдарды жазсаңыздар болот мисалы. Жалпы чыгым канча болду? Ал чыгымдар каяктан жабылды? Кимдин эсебинен, эмненин эсебинен? Мисалы садовый аймагында 68 үй бүлөгө жакыр жетишпеген үй бүлөлөргө мисалы социалдык айыл, социальный городок деп коет ошол курулган. Ал жерде жанагы Ассафа деген коомдук фонд благотворительный болгон экен. Ошол сыяктуу мисалы чыгымдарды эч качан бекитпеңиздер. Канчалык көбүрөөк бул жерге маалымат толук болсо ошончолук сиздерге өзүңүздөргө да жакшы болот да. Анан ошол чыгымдардын булагын жазыш керек, анан суммасын жазыш керек сөзсүз түрдө. Эң башында жазыңыздар, жалпы долбоордун ишке ашырылышына, көйгөйдүн чечилишине мынча акча каражаты жумшалды, анан анын булактары, анан ылдыйжана жазып койсоңуз болот. Эмгек чыгымдары да мисалы алдагы эсепке алынышы керек. Мисалы ошол айылдын мынча адамы ушуга мисалы жерди казып беришти, ал эми мынча үй бүлө аларга тамак менен камсыздады. Адатта ашар жолунда аткарылган иш чаралар ошондой болот го. Кийинкиси социалдык көрсөткүчтөр. Социалдык көрсөткүчтөр деген пунктка сапчага сиздер ушул көйгөйдүн чечилиши менен эмне пайда болду жалпы эле аймакка социалдык жактан. Мисалы эң негизгиси эле бул ата энелери менен балдар өздөрү чогуу болгонго мүмкүнчүлүк болуп атат. Мисалы ошол эле жанагы бакча ачылгандан кийин апасы мисалы бир жерге ошол жерге ишке кирсе, атасы кетсе дагы акча издегени тапканы апасы баланын жанында калды. Бул дагы абдан жакшы көрсөткүч деп ойлойм да. Бул мисал, жөнөкөй эле мисал. Ушул сыяктуу мисалдарды анан кийин жазсаңыздар болот да. Катышуучулардын жана пайда көрүүчүлөрдүн ой пикирлери. Бул жерде негизинен бизге мисалы адатта жергиликтүү өзүнчө башкаруу органдарынан деле ушул форманы толтуруп атканда айылдык аймактын баардык тургундары ыраазычылыгын билдиришти деп коюшат да. Андай болбойт. Сиздерден жок дегенде бир үч ошол бенефициарлар деп коет го. Ушул көйгөйдүн чечилишинен алынган ким пайда көрдү? Мисалы ошонун пайдасы кимге тийди? Плюсу болду же минусу болду? Аны да жазыш керек да. Ой пикирлери, терс жана оң пикирлери болушу мүмкүн. Балким жана бакча ачылганда бирөөгө жакпай калышы мүмкүн. Анткени ал муниципалдык имарат болгондуктан балким башка бирөө аны арзаныраак ижарага алсам деп жүргөн. Же болбосо айыл өкмөтү мисалы аны кымбатыраак сатсам деп жүргөн да. Бул мисал, мисал катары элечи. Ал эми плюс мисалы оң пикирлери бул ошол эле ата энелер. Мисалы жакшы болду деп, бирок ал жерде аты жөнү, анан кийин кайсы айылдын тургуну экенин ошону жазышыңыздар керек да. Бул живой, тирүү пикир болуш керек да, реальный. Кийин башкаруу натыйжалуулугу деген, бул жерде орусчасында административная эффективность деген да. Мисалы ушул иш чаранын ишке ашырышынын натыйжасында жергиликтүү өзүнчө башкаруу органдары кандай тажрыйба алышты? Эмне сабак үйрөнүштү ушундан? Өздөрү үчүн балким кандайдыр бир башкаруучулук жагынан алар балким ушул көйгөйлөрдү алып чыгууну үйрөнүштү. Адатта мисалы бир айылдык аймакта эгер донорлор же болбосо кандайдыр бир долбоорлор ишке ашырылбаса жергиликтүү өзүнчө башкаруу органдары көп жагынан аксашат да.
себебі бұл қошымша малымат, қошымша білімді адатта долбырлығы құшатқы барғанда че. А егер ұшыл жөп органдар ұшыл аймақта, мысалы, қандайдыр бір долбыр болбысы, геді алар ұшыл жағынан ақсап қалышы мүмкін, ал емі ұшыл аймақтағы қандайдыр бір лидер, айым жолбысы бір кеші жаран шықса, ал өз алынша оқып, анан көп нәрселерді ұшыл жөп органдарына үйретуші мүмкінді, өзінің мысалында че, анан ұшының нәтижесінде бәлкен лидерлер, сіздер ұшыл долбырды, көйгөйді шешкенге әрекет қылып қатышсаңыздар, өзіңіздер ұшыл салымыңыздарды қоссаңыздар, ұшының нәтижесінде бәлкен административтік нәтижелілік, басқару нәтижелілігі да жақсырды. Бәлкен сіздер протоколды тура түзгенге, жолбысы келісімді тура түзгенге аларға жардам бердіңіздер бе? Ұшыл сияқты бұл жерге мысалды жазсаңыздар болады. Қаталар және үйренген сабақтар деген сапчасында бұл сіздердің жеке тәжірибеңіздер. Ешқашан минус болуы, плюс болуы аны бекітпеш керек. Анткені бұл жерде мықты тәжірибе болғандықтан, мысалы мүдірілбеген жаңылбаған жақ, мүдірілбеген тұяқ болмайды деп айтады. Мысалы, бір іс-шараны ұшыл көйгөйді шешіп жатқанда, іс-шараны атқарып жатқанда, бәлкім сіздер мұрын біліміңізден жолбысы ұшыл бағыттағы тәжірибеңіздің жетішпестігінен ұлам қандайдыр бір қаталарды кетіргенсіз. Бірақ ана өз уағында аңдап, байқап, ошоны чечтиңиздер. Бәлкім бұл қандайдыр бір инфраструктураны жақшыртудағы бағыттар болушы мүмкін. Техникалық экспертизаның жоқтығынан ұлам, бәлкім қандайдыр бір қаталар кетілген, бірақ аны бәлкім мониторинг арқылы жолбысы техникалық эксперт қатары бірі сіздерге жардам берді, ошыл сабақты жазышыңыздар керек та бұл жерге че. Анткені сіздердің тәжірибеменен танышқан тараптар ушул қатаны кейін кетірбегенге сіздерден сабақ алыш керек. Ошондуктан сиздер жардам беришиңиздер керек да бул жерде чи өзүңүздөрдүн башыңыздан өткөн тажрыйбаны жазып, анан ушул катаны сиздер кетирбеңиздер деген мааниде кеткешиңиздерди ушул жерге жазып койсоңуздар жакшы болот. Эл аралык принциптерге, мыйзамдарга, мамлекеттик программаларга жана артыкчылыктарга. Жалпысынан бул жерде жана чуа. Бул мисалы ЦУР деп коет, цель устойчивого развития Кыргызстандыкы мисалы. Туруктуу өнүгүүнүн максаттары. Ошол аны биз өзүбүз бул жактан сиздер менен кийин иштешебиз. Бирок бул жерге сиздер мисалы жазсаңыздар болот да, мисалы жыйын болду. Ошол жыйында көйгөй алынып чыгылды. Алынып чыктык. Айтылды. Ал жыйын мисалы өзүңүздөр билесиздер да, жергиликтүү жамааттын уставы деген бар, Ар бир аймак ошону бекитет өзү үчүн. Ал жерде мындай пункттар бар да, мисалы коомдук угууларда же болбосо коомдук жыйындар болгондо, жергиликтүү деңгээлде мисалы, кече Садовский айылдык аймагында деле коомдук угуулар өттү. Биринчисинде онлайн өткөрүлгөндө 40 жаштар катышып, анан экинчисинде кече офлайн өткөрүлгөндө 90 адам катышты. Ал эми Анара Жен айтканы боюнча уюштуруучу катары алардын ошо Садовский айылдык аймагынын жергиликтүү жамааттын уставы боюнча 70 адам болсо, бул легитимдүү деп табылат экен да. Иш-чарачы. Сиздер дагы ошол айылдык аймакта мисалы ошол уставты кабыл алып атканда ошол жерде көрсөтүлөт. Бул адатта ошол жергиликтүү калктын санынан кандайдыр бир пайызы, кандайдыр бир үлүшү ошо өзүңүздөрдүн шартыңыздарга карата бекитилет. Анын баардыгы тең жалпы жамаат менен биргеликте талкуудан кийин гана бекитилет адаттачы. Анан кийин эгер жергиликтүү жамаат ошону кабыл алса, анан кийин айылдык кеңеш тарабынан бунун баардыгы бекитилип, анан кийин ошол расмий түрдө жергиликтүү жамааттын уставы деп аталып калынат. Бул жерге ошол тууралуу мисалдардан жазсаңыздар болот да, мисалы мындай сход болду, чогулуш болду, жыйын болду, ал жерге мынча адам катышты, анан кийин бул ошол уставка карата мынчанчы күнү мынул жылы кабыл алынган уставка карата бул легитимдүү болду эсептелет. Бул бир пункту. Экинчиси мисалы айылдык кеңештин протоколу негизинде мындай иш чаралар аткарылды, бул ошого туура келет. Айыл өкмөтүнүн мындай буйругу болду, ошого туура келет. Бул жерде көрсөткөн мисалы сиздердин жолбосо ошондой эле Кыргыз Республикасынын жергиликтүү өз алдынча башкаруусунун жөнүндө мыйзамга туура келет, мынчанчы беренесине, мынчанчы пунктуна ылайык деп ушинтип көрсөтүп койсоңуз болот. Эгер жок болсо эми жок, эч кандай не страшно да, бирок желательно толтурсаңыздар жакшы болот да. Практика жүзөгө ашырылган жергиликтүү өз алдынча башкаруунун жана консультанттар, эксперттер, өнөктөштөр жөнүндө маалымат. Бул абдан маанилүү сапча. Буга толук маалымат жазышыңыздар керек. Анткени буга чейин үстүдөн жазган бүт бардык пункттарыңыздарды ушул маалымат канчалык деңгээлде реалдуу экенин, чын экенин бышыктап берет да. Анткени бул жерге сиздер көрсөткөн байланыш маалыматы мисалы мен башка бир аймактан дейин,
кирип ушул порталга сиздин тажрыйбаңыз менен таанышып калып, анан кийин түздөн түз ушул маалымат да кошумча балким менде суроолор болуп калды. Анан ошондуктан мен сиз менен, мисалы Рана эже, сиз менен түздөн түз байланышкым келсе, ушул жерде маалымат болуш керек да. Мисалы ушул долбоорду ишке ашырууда ким катышты? Алар менен кантип байланышса болот? Абагы бузук телефон болбош керек да, бул жерденчи буга чалгыла, анан бул ушул номерди бере, же болбосо анан ал байланыштырат деген болбош керек да. Ошондуктан ким эксперттер болду, балким техникалык экспертизадан өткөн, ошол техникалык эксперттин номери. Балким кандайдыр бир донорлор болду, алар менен кантип байланышса болот, алардын номерин бериңиз, же болбосо вебсайты болсо ошол багытта ошону жазып койшуңуздар керек. Консультанттар, мисалы, кандайдыр бир долбоорлор менен иш алып барсаңыздар, кимден кеп кеңеш алдыңыз? Жалпысынан ушул долбоорду ийгиликтүү ашырганга ким жардам берди? Ушул багыттагы бүт байланыш маалыматтарын жазып койсоңуздар болот. Бирок эң биринчи тизмеде ушул долбоорду ишке ашырган лидерден байланыш маалыматы болуш керек. Анткени бүт толук маалыматты ошол жактан алса болот биринчи кезекте. Анан албетте сүрөт кошуш керек. Себеби сиздер бул көйгөйдү алып чыгып атканда ошол эле өзүңүздөр мисалы тажрыйбалуу болушуңуздар керек да. Сиздер лидер катары уже тажрыйбаңыздар бар деп ишенем. Анткени кандайдыр бир иш-чара жаңы башталып атканда, мисалы до и после дейбиз, буга чейин анан буган натыйжасы эмне болду? Иш-чара болуп атканда, мисалы биринчи көйгөйдү алып чыгып аттыңыз, аны ким менен талкууладыңыз, ошол процессти сүрөткө тартып алыңыз сөзсүз түрдө. Же видео ролик болсо абдан жакшы болот, аны да жакка жайгаштырып койсо болот YouTube-ка. Сүрөттөр, мисалы процесс, анан кийин жалпы жыйынга алып чыгылды, ошол жалпы жыйындын сүрөтү болуш керек. Жана ранжирование деп коет го, мисалы артыкчылыгына карата алып чыгат, билесиздер го, жана түрдүү стикерлер берилип, анан кийин көйгөйдүн аты жазылып батмандарга 3-4 болсо мисалы, анан артыкчылыктуусун тандап алганда өз добуштарын берет катышуучулар. Ошол сыяктуу бүт мисалдар болуш керек да, сиздерде сүрөт болуш керек, сүрөттү жайгаштырыш керек бул жакачы. Анын баарысы бул жака тиккериш керек. Анан жана мен сизден суранган документтердин үлгүлөрү сканерден өткөрүлгөнү, бул PDF же болбосо JPEG форматында адатта болот. Ошон баардын бул жерге, мисалы мына жерге добавить деген документти кошуу деген жер бар. Ушул жерге плюсту бассаңыз эле тияктан чыга берет. Ошон баарысын жазып туруп, анан бул жерге сактоону бассаңыз, ал практикаңыз бизге модерацияга түшөт мага. Анан карап чыгып, эгер менде суроолорум болсо, же болбосо толуктоолор болсо, мен сиз менен байланышам да, экөөбүз жашына кагылып, анан кийин сиздин ийгилик таржымалыңызды, мыкты тажрыйбаны биз порталга жайгаштырабыз. Анан кийин ал порталдан сиздин мыкты тажрыйбаңыз 3 тилге которулат, 2 тилге кошумча, сиз кайсы тилде котулсаңыз, жайгаштырсаңыз, даярдасаңыз. Анан кийин анын баарды эртең бизди негизги бетке чыкканда кайрадан мына бул жерге тизмеге илинип калат. Кыскача практика боюнча ушундай сурооңуздар барбы? Бериңиздер. Гүлө, чоң рахмат. Аябай толук мындай маалымат болду. Пошаговый дегенде бизде жана угулбай калган Жанар айымдын суроосу мына чатта окуп берип коеюн. Дотацияда турган айыл өкмөттөр менен иштеше бересизби? Ооба, албетте. Ооба. Албетте, дотациядагылар менен иштешибиз керек негизги, эң негизгисичи, анткени Минфинден дагы билебиз, түшүнөбүз, кече дагы ошо башка айылдык аймак менен сүйлөшүп атканда ушундай көйгөйлөр болуп атат, анткени Минфинанс деле кыскартат адатта, ошол долбоордун бюджетин алып барган ичинде деле дотациядагылар менен биринчи кезекте иштешебиз. Нуркул? Да. Кечиресиз. Мойке эмеде социалдык көрсөткүчтөр деген жерге кичине бир 30 секунд токтоло кетесизби? Кошумча көрсөткүчтөр. Социалдык көрсөткүчтөр. Ошо жер. Мен сизге буну неме катары, мисал катары көрсөтөйүн, демонстрация менен макулбу? Башкаларга да түшүнүктүүрөөк болсун. Мисалы караңыз, бул жерде мына порталга кире берели экен, мына китепкана деген бөлүмдө мыкты тажрыйбалар деген бөлүм бар. Бул жерде ушул мыкты тажрыйбалардын бардыгы бар да. Сиздер өз тажрыйбаңыздарды жазуудан мурун ушул жака кирип, анан кийин ошонун мисалы кандай десем, азыр айтам. Так. Мисалы мына садовыйды алалык, мына көрдүңүздөрбү сүрөт? Кечиресиз Рана эже, азыр бул жерде көрүп калып эле бир утала айта кетейин да, сүрөттүн сапаты абдан маанилүү да.
ошондуктан мисалы биз сиздерден кээде сураганбыз го WhatsApp аркылуу жибербеңиздер деп. Чи себеби WhatsApp аркылуу жибергенде сүрөттүн сапаты мына жана биринчи сүрөттө да болуп калат да мына. Бул эч ким эч кимди тааныбайт, даже адам өзүн тааныбайт да. Ошондуктан сиздер жайгаштырып атканда абдан жакшы сапатта сүрөттөрдү жайгаштырсаңыздар, бул да сиздерге кошумча упай алганга жардам берет. Анан Рана же сиздин сурооңузга мисалы мына социалдык натыйжалуулук деген бөлүмдө шарчан жашоочусу дейт. Менин 5 балам бар. Бир кыз 4 уулду тарбиялап жатам дейт. Мына ушул жерде төлөйүндө акча жок. Бул жалпысынан эле социалдык таасири да. Мисалы кышында үйдөн кууп чыккандар да болду, барар жерибиз жок дейт. Төлөйүндө акча жок. Ошондон бери 12 үйгө көчүптүрбүз. Бирок бүгүн абдан бактылуумун. Себеби жергиликтүү бийлик жана инвестор бизди үйлүү кылды. Биз бул үй канчалык ыңгайлуу болгонун көчүп киргенде эле сездик дейт. Балдар жагымдуу шартта уктап, ойгонуп жатышат. Мурдагыдай көп оорубай да калышты. Бул үй биздин ар баледен сактайт деп ишенем. Биз бактылуу болобуз. Себеби келечегибизден коркпой калдык, жакшы пландар, үмүттен пайда болду. Биздин курч көйгөйүбүз чечип бергендердин баарына Теңир ыраазы болсун дегенчи. Түшүндүм. Бул буга чейинки анан кийинки натыйжасы турбай, хорошо түшүндүм. Жалпы элге, ооба, жалпы элге мисалы социалдык кандай таасири болду? Ошол багытта жооп жазып койсоңуздар болот. Кимге пайда көрдү жалпы эле калкка? Кимден пайда көрдү? Дагы суроолор, урматтуу катышуучулар? Практикаңыздар жөнүндө кечиресиз? Суроолор барбы, урматтуу өнөктөштөр, айымдар? Ким Нургүл? Оо. Эмечи, биз азыр ФАП салып атабыз да, жаңычы, жаңы баштадык ФАП. Ушу бир долбоорду эме алганбыз, Ассалям деген арабтар менен иштешип атабыз да. Анан ушу жана капсула салып тигүү эмеде атканда сүрөттөрдө ушу тартылган эмес да, ошолорду кандай алсак болот? Ал кимдин демилгеси менен башталып атат бул иш чара? Ошо бир азыр спикер болуп иштеаткан балабыз ошол алып келген да, ушул эменичи. Спикер болуп аткан кантип эле сүрөткө тартпай койсун? Азыр популисттер көп эмеспи, пиар дегендер көп да. Ал тарттырса керек, сурап көрбөйсүз бир оз. Эгер болбосо анда эми мындан аркысын тартканга аракет кылыңыздар. Бирок тарткан болуш керек эже, мен ишенбейм таптакыр эле сүрөт жок дегениңизгечи. Сураштырып көрсөңүз. Балким өз тараптан деле адатта алар соц тармактарга абдан көп жайгаштырышат го мындай иш чараларды башталып атканда өзгөчө. Сураштырып көрүңүз. Болбосо эгер чакырды жок болуп калса. Данер. Тартпаса Ассалям фонду обязательно тартуу керек да, ошолорго чыгып, ошолорду сурасаң болот. Да. Аларды отчет бериш керек өзүнүн өнөктөштөрүнө. Да, фонд, потому что они алар отчет беришет ошо. Да, өткөнү суу боюнча келгенде айтышты, алар жана эме плакатын берди, ошондо тартып турасыңар депчи. Эмени паптыкын ошол эметке алып турасыз да? Жок да, энди телефонго тартканы же, сураштырып көрүңүз. Эми жок болсо прям азыр деле азыркы стадиясы кайсыда болуп атат азыр? Жүрүп аткан иштер боюнча тартканга аракет кылыңыздар этаптарынчы. Анан кокус кандайдыр бир көйгөй чыгып калса, ошо сөзсүз түрдө техникалык экспертиза баарысын карап турушуңуздар керек да. Мониторинг барбы сиздерде? Мониторинг тобу барбы? Баалоо жана мониторинг? Бар. Ошолор эгер алардын составында техникалык эксперттер болсо абдан жакшы болот беле да. Бирок эгер фонд болсо, Ассалам болсо, алар өздөрү деле баарысын көзөмөлгө алышат. Анткени алар сапат үчүн жооп беришет да. Ошондуктан алар жоопкерчилиги күчтүү бизге карагандачы. Дагы суроолор? Урматтуу катышуучулар, азыр мисалы баарысын жазып атканда угуп атканыңыздарда кандайдыр бир оюңуздарга тажрыйбалар келдиби? Биринчи кезекте ушуну жазам деп мынтип шыктанып турган мезгилиңиздерби же кандай, же ойлонушуңуздар керекпи? Эгер ошондой кандайдыр бир оюңуздар бар болсо, кечиресиз. Уруксатпы? Тажрыйбада менде көп тажрыйбалар болгон да, бирок бир аз өтүп кетти. Ошолорду киргизе берсем болобу? Конечно. Мен өзүм таза суунун жетекчисимин да. Ага. Ошо таза суу аябай чоң жумуштарды кылгам. Сүрөттөрүм бар, бүт эме видеороликтер бар. Ошол боюнча киргизе берсем болот да эми? Конечно. Ал кайсы жылы болгон эже? Кайсы жылдары? Былтыр.
Иеде. Конечно, конечно, бізде егер ты мықты тәжірибелерді қарап шықсаңыз, 2013-2014. Бұл жерде айтпаймын ба, мысалы біздегі жаңағы Елінің долборының алқағында, мен кейін ұшыл өніктүрі саясат институтын жалпылы, біз бірнеше долбормен іш алып барамыз да. Ана жаңағы жергілікті қызматтарды жақсырту долборының алқағындағы анан союз МСУ партнерімізді өнектөшіміз ошолордун бардыгы топтолгон тажрыйбалары да биздин долбор 2011 жылдан бери ишке ашырылып келе жатат. Бул жерде ошондогу долборлор, ошондогу ийгилик таржымалдар жазылганда ошондуктан болот эже, абдан сонун болот. Жазалы сиз. Мунучу. Бүгүн кечирет. Муну Хелветас уюму менен жана жергиликтүү кызматтар жакшыртуу долборуна кирип, ошолор менен көп информация, көп нерсе алганда жана спешная женщина деген эмеге киргизебиз депчи, мен ушул менен да байланышым керек ошойт, анда ушул муниципалитетке чыгарабыз деп. Бизде Шербек да координатор из Зулайка областной. Не багытындагы дейсиз? Зулайка. Зулайка спешная женщина проект. Жок, ушулор берди экен бизге, интересно. Муниципалитетке жайгаштырабыз дешкен да. Качан болду эле алын барсы? Ушул эле жылы жылдын башында уже меники даярдап башташкан. Уже кетирди болуш керек себеби деген бүт бардык болгон документациян болгон кылып аткан нерсем бар, берип турдум да. Даже бул депутат болуп болгонумдун сүрөттөрүн баарын алышкан. Анда карап көрсө жазып алды, правильно же. Муну тактайлы. Зулайка областной координатор биздечи. Овал кызматтарды жакшыртуу боюнча роликтерди тарттырып, элди жанагы кызматтарга төлөмдөрдү жакшыртуу деп конкурска катышып, Жалал-Абад, Ысык Көл областы боюнча 2-нчи местаны жеңип алгам да. Бул эки мен азыр көрүп аткан ноутбук принтер менен сыйлык алгам ошону. Давно, февральда. Так, февральда анда бизге азыр балким азыр биз мисалы июль август чарылышыбыз двойной номер даярдап атабыз журналды. Балким ошого бергендер, бирок мен буга чейин мисалы сиздер билесиздер да, бизде жана муниципалитет деген журналдын өзүнүн сайты бар. Мына муниципалитет кежи деген. Мына акыркы номер бизде июнь боюнча. Анан ошол жактан кирип, мисалы бул жерде архив бар да. Ошол жерден өзүңүз деле карап көрсөңүз болот. Мисалы бул жылы мына 2 4 6 6 номери чыккан. Анан мисалы мына акыркы июнь, мына чейинки мына июль, май мисалы спецвыпуск, бул жерде кыргызчасы да бар. Ушул жака кирип карасаңыздар болот да. Архивден. Мен ошону ошо мен да эстей албай айтам, мен журнал боюнча мен иш алып барам да. Ошондуктан балким жок болуш керек. Азыр эми балким бул номерге бергендир деп атам да. Өтө элек оюн боюнча. Долбоор боюнча эме проект эме берген да бизге акча 159 000. Ал эмне болгон дедиңиз эле, эмне болгон конкурс? Бул жергиликтүү кызматтарды жакшыртуу тажрыйбаэчи. Ошол боюнча татууга жазып, долбоор толтуруп кетирип, анан ошондон келген. Жалаң ушуке таза сууга керектүү шаймандарды, насос, жана глубинный насос бүт баарын алгам да. Жок эже, даже кичинекей мындай кичинекей эмесинин гайкасынан өйдө алып көрбөйсүз ба анда? Бирок тактап көрөйүнчү, тактап көрсөңүз эже. Эгер неметсе ошону давайте ошону толуктап жазалык бул жака. Мен болгон документацияны бергем да. Рахмат, убактыңарды алып атам. Жок жок эже, жок. Дагы кимде суроо бар? Бериңиздер, урмат катышуучулар. Өзүңүздөрдүн болжолдуу тизмеңиздер бар болуп калдыбы же жокпу дагы эле? Чогуу бир аз жазбайлыкпы тизме? Кимден эмнени күтсө болот? Ким менен иш алып баралы? Кимден баштайлы? Нургуля, азыр биздин катышуучулар ойлонгуча мен дагы бир мындай вдохновение катары порталга дагы бир демонстрация кылып көрсөтүп кетейинчимин бир нерсени. Урматтуу катышуучулар, жана мынакей порталды көрбөдүңүзбү? Бул башкы бети, башкы бети. Азыр мына үчтөн. Үч тилде маалыматтын баарын таптаңыздар болот. Мына кыргызча, орусча, англисче. Анан кийин ылдыйраак түшкөндө, мына башкы бетке киргенде, могу библиотекада Нургүл көрсөткөндөй китепканада толук мыкты тажрыйбалардын бардыгы бул жерде мындай бир
тизмек менен көп эле ар кошкон тематикалар менен аралашып кете берет бул жолу менен карасаңыз. Мен сизге башка жолун көрсөтүп берейин. Ошол эле башкы бетке кайра кайталанып келсек, могу жерде гук квадратиктерди көрүп атпайсызбы? Көрдүңүзбү? Мореке гук квадратиктер. Бул гук квадратиктер эмнени билдирет? Ар бир квадратик ичинде муну кликабельный деп коебуз да, мында колду алып келип эмесе ар бирине кирсек болот. Жанагы коммуналдык кызматтар деп ранэже айтып атпайбы? Мен жакшы тажрыйбам бар деп. Вдохновение үчүн ранэже могу жерге ушул отдельно 12 тематический категорияга бөлүп, бул сиз болсо азыр оюңузга келет да, мен болсом жергиликтүү кеңеш жөнүндө же айылымды жашылдандыруу боюнча, ковид боюнча бир маселени пландоо боюнча, же болбосо бюджет жөнүндө бир мисал жазгым келет, коммуналдык иш жөнүндө, же болбосо жана бир айылыбызда эс алуу аянтын же спорт футбольный бир эме ачканбыз деп көп иштер келип атат болуш керек ойлоруңуздарга. Анан кийин жанагы китепканада көп мисалдар мындай бир тезмекте кетет да. Бул жерде категорияларга бөлүнүп сиздерге оңойлотуш үчүн ишиңизди баарынтен бөлүп койгонбуз. Ар бир категорияга киргенде ичинде ушул гана темага арналган мыкты тажрыйбалар бар. Ошон үчүн сиздерге мындай мисал катары алганга жеңилирээк болот да. Ошол баягы жанагы таза суу жөнүндө дегенде мынакей ичинде момундай подкатегориялар бар, ар биринин ичинде таза ичкен суу жөнүндө болсо, мына бул жерде анын мыкты тажрыйбалары жайгашкан. Жолдор боюнча коммуналдык услугага кирет да вот эти дороги. Муну ачсаңыздар, мунун мыкты тажрыйбалары биякта жайгашкан. Жанагы таштандылар боюнча болсо, мына мыкты тажрыйбалары бул таштандылар боюнча мынакей бул үлгү катары кирип карасаңыздар болот. Же болбосо коммуналдык категориядан сууга түшүү боюнча, же болбосо жарыктандыруу боюнча, мына жарыктандыруунун мыкты тажрыйбаларын көрөлүчү десек, үлгүлөрүн бияктан таптап эметсеңиздер болот. Жанагы ичин ачып көрөлү, ар бири үч тилде берилген, урматтуу айымдар. Мынакей жанагы Москва районунда 1-май айыл аймагынын натыйжасын көрүп жатасыз, тажрыйбасын. Мынакей практиканын чечүүгө багытталган проблемасын баяндап жатышат бул жерде. Ал маселени чечүү үчүн алар жазып беришиптир. Бул жерде эмне кылуу керек, өздөрү эмне иш чараларды көрүштү. Баягы экономика, социальный административный эффективностьтардын баарын жазып бул жерге жайгаштырышкан. Аны дагы мындай карап окусаңыз болот. Үлгү катары катышуучулардын ой пикирлери, бенефициарлардын ой пикирлерин, ошол жана живые голоса да, мындайча айтканда ошолордун баарын тен өзүңүздүн ойлоруңузду дагы бул жерге жазып прям эметсеңиздер болот, живая цитата кылып бияка жазсаңыздар болот. Анан толтуруп келе жатканда жанагы модераторстага, администраторлорго чөт деп атпайсызбы? Албетте сиздерге бир кыйынчылык болуп калат болуш керек, жана сиз баарыңыздар юрист эмессиз да, эл аралык кандай нормативный закондор муну камтыйт, местные законодательства кайсы закон отвечает вот этому вопросу. Кыйынчылыктар болсо биз кесиптештер менен ал пункттарды толтурганга жардам беребиз. Если какие-то сложности есть по каким-то пунктам, не можете ответить, мы будем помогать вам. И здесь мынакей каталар жана үйрөнгөн сабактар тоже аябай жакшы маанилүү эмеси раздел, ошол форманы толтуруп атканда башкаларга үлгү катары жанагы сиз айтып кетчү, жана насаат айтып кетчү бир эме да, эмне деп коет жана сөзүңүз, кеңеш да, кеңеш ушундай жолду кайталабаңыз, ушундай менен барып биз болсо узакка түшүп калдык, кышка чейин жетишпей калдык, муну деген жайда башташ керек экен, же болбосо күздө башташ керек экен, тажрыйбаңызга жараша бир сезондук бар, кимдир байланыштар болот, погодалык же дагы ушундай өзүңүз басып өткөн жолуңузду, каталарыңызды билип бөлүшсөңүздөр башкаларга дагы деген жеңилдик болот деп ойлойм. Ошол жерде жана айтып атпайсызбы, өткөн жылы өтүп кетти, эскирип калды. Абдан деле бир 5-10 жылдын аралыгында болгон
тәжірибаларыңыз мен ойлайын сіздің опытыңызда көп-көп тәжірибалар бар болуы керек, о чем можно рассказать. Пожалуйста, пишите. Немесе, Нұржанде. Ошон барын жіберейін. Нұржанде. Тренер Нұржанде. Саламат Сару. Мен Николаевкадан сөйлеп отырмын мен Эльмира. Ага, Эльмира. Мисал үшін деген бізден жақында мен өзімше спонсор таптым да. Анан деген муниципальный швейный цех ачканғачы. Ага. Көчө барып көп тапқан жоқпын, 150 000 таптым, бірақ ошо 100 000ге деле деген мындай чала була болса деле айылға муниципальный анча-мынча ателье болса деле ачканға акча тап, ошо көчө швейный машинкаларын мындай капитал болот да. Болот алы. Негизинен бул мыкты тажрыйбаларды бул бир жыйынтыкка чыккан конечный итогу бар үлгү катары болот деп да бул башка муниципалитеткечи. Бул площадкада ар бир тажрыйбаны ачып алып, обмен опытом мындай эффекти болгондой да болуш керек да. Башка сиздин муниципалитетти карап алып, анан кийин тетиги базар коргондон айымдар чогулуп алып, мына баланча ресурска кат жазып же болбосо ушундай эмелерди жергиликтүү жана жамаатты чакырып келип ушундай бир иш-чара жасасак болот экен дегендейчи. Анан бир аз убакыт өтүп сиз ошол запуск кылып ошол тажрыйбаңызды запускать этип когда она заработает, я думаю, в принципе, можно написать, начать и сказать, что не нужно больших прям катастрофических денег, чтобы начинать какой-то бизнес, да, вот поддержать местных женщин, обеспечить их работой. Да. Ооба. Именно деген немеге деп жакырчылыкты жоюу эмесинде деген 3-4 киши болсо деле үй бүлөгө жардам берейин деп ошону чуркап ошону тапкан аракет кылдым да, чыксачы болот да. Конечно. Ошол анан деген бизде деген былтыр деген биз кубка баштап, быйыл кубка уже иштеди. Ошол деле болот да. Кубка жана малдарды деген тролинге салганчы болобу, болбойбу? Болот, ал кубка кандай ачылды? Кечесин эле. Кубка кандай жол менен ачылды? Ким ачты? Айыл өкмөттүн деген айыл өкмөт муниципальный. Мурун деген эскиси бар болчу, ошону реконструкция кылдык. Анан ошону деген иштетип баштадык. Жайыт комитети болуп биримдикте. Ал эмне себептен? Ал эмне көйгөйү беле же эмне? Эмне себептен? Оору илдет башталдыбы? Кубка. Кубканы кайра реконструкциялоо эмне көйгөй? Эмне маселе чыкты? Ошол жактан башташыңыз керек. Маалым барын жай. Неме котурдан чи жанак ивермек сайгандан баштады. Ошол көйгөй. Болот, бул эң сонун тажрыйба болот. Азыр биринчи тажрыйбаңда ошол кубка жөнүндө жазып турсаңыз. Баштады. Анан кийин ошо ичиндеги контейнерлерди ачып, сразу ошо бир контейнерде сатып алдык. Контейнердин ичинде швейни жана швейни деп атам. Кетирес. Жана стрижка немесин сатып берди. Айрылмыт наксасына ошону сатып алдык. Иштеп атат, э? Стригальный аппарат. Ой, иштейт алдагы. Анда сонун болот, ошол тажрыйбаңызды менен бөлүшүңүз биринчи кезекте. Сүрөттөрдү жиберсем болот да, э, ошондой. Сөзсүз, бирок ага чейин форманы толтуруш керек. Ошол бар. Рахмат, Эльмира, сиз болсо ошол мисал боюнча каттоодон өттүңүз деп тиги чатка жаздыңызбы? Биз формочканы жиберебиз да сизге, ошол жөндө баяндап бизге жазып берсеңиз, биз порталга жайгаштырабыз обязательно бул тажрыйбаңызды. Жазып жанагы детальный информацияны берсеңиз, ошону толтуруп сүрөттөрдү бизге жиберсеңиз, бул тажрыйбаңыз башка, бул деген сиз үчүн эле эмес, мал маселеси котур болуп ооруганы, бул болсо башка айылдарга дагы чоң көйгөйлүү маселе болуш керек. Муну окуп алып, башкалар дагы колдонуп, эметкенге колдонгонго абдан жакшы маалымат болот. Бизден эми муну деген айыл өкмөт акча бөлдү, мен анда төрайым болчумун. Башталганда ошондо башталган деп башталганы. Бүткөндө уже кийинки сазов менен бүттү. Бирок уже иштеп баштады. Болот даже, да? Болот, болот. Уже запуск есть, уже работает. Ооба, иштеп атат.
дагы деле мындай үлгү катары урматтуу катышуучулар, вот каждая из вас прошли свой путь, историю успеха, да? Вот у нас есть раздел местный кеңеш, жергиликтүү кеңеш. Бул жерде мынакей мен бир жакшы биздин катышуучубуздун эмесин мактап сыймыктанып Элеонора Сыйданова айымыбыздын мектебибиздин катышуучусунун тажрыйбасын жазганын бул жерге жайгаштырганын көрсөткүм келет. Сиз деле ар бириңиз ушундай жолду өтүп өттүңүз уже бүгүнкү күндө. Депутат болдуңуз, жанагы спикер болдуңуз, ар кимиңиз ар кайсы бир деңгээлде иштеп жатасыз. Буга чейин деле иштеп жүргөнсүз, биринчи ирет келген жоксуз да бул кызматкачы. Анан ушундай үлгү катары можете написать историю своего успеха. Это тоже для вас уже, каждая из вас уже может по практике написать про историю своего успеха, как вы стали депутатом местного кенеша, как минимум. До этого, как вы занимали должность спикерства, какие там были, да, нюансы, как вы к этому шли, чтобы другие наши молодые, амбициозные и перспективные наши молодежь, они тоже смотрели, учились вашему опыту, чтобы видели образец, да, какие нужно предпринимать меры, где обучаться и что делать. Вот здесь, смотрите, всем вам знакомые, наверное, кадры, знакомые лица, вот такие вещи, каждая из вас может написать, уважаемые участницы. Вот смотрите, депутат Элеонора Сыйданова. Аял очоктун куту ошол эле маалда аял өз айылынын коргоп өнүктүрүү жолунда билет дейт. Бул абдан сонун тажрыйба деп ойлойм. Бул тажрыйбаны алгандан соң биз баардык маалыматты үч тилине которуп бияка жайгаштырабыз. Ошон үчүн бул башкы бетти дагы көрсөтүп коеюн, местный кеңеш категориясында. Жана айтып атпаймынбы, бул эмне үчүн могу квадратиктер удобный? Бир тема оюңузга келсе, ошол теманын для вдохновения вы можете здесь посмотреть уже готовые по этой тематике лучшие практики, почитать, ознакомиться с ними и посмотреть. Вот Анара Кулжабаева рассказывает о своей хорошей истории, да. Лазат Абылдыгызы өзүнүн тажрыйбасы, өзүнүн опыты боюнча айтып берип атат. Депутат жыргал. Иногда депутатская работа доводит до слез, но продолжать буду, дейт. Муну, наверное, знакомо, каждая да? из вас, да, знакома, поддержит, наверное, каждая. Очень интересно посмотреть, как она просто из своей внутреннего состояния, да, работы, она, видите, она создала целую такую историю, которая поделилась для других. Есть видеоролик. Да, бирок Элина, извини, перебью. Бул жерде эч урматтуу катышуучулар айта кетүүчү нерсе, мынул Сыйданованын кийин азыркы 43 Элина көрсөткөн лидерлердин тажрыйбасы, булар ошо өнүктүрүү саясат институтунун бир буунун бууп өнүктүрүү программасынын алкагында былтыр маалыматтык өнөктүк болгон. Эсиңиздердеби, сиздер Москва районундагыларда топтолуп ушул жерден катышкансыздар. Ошол долбоорун алкагында даярдалганда ошондуктан булардын тажрыйбалары өтө толук эмес. Аны айтып коелук, сиздерде суроо туулушу мүмкүн да. Элина, можешь вот бирөөсүнө зайти? Ага. Без разницы, бирөөсүнө кире берсең. Ага. Үлгү катары деп атканы бул урматтуу айымдар. Нет, я к тому, что там посмотреть, не все пункты могут быть заполнены досконально. Бирок сиздер буну толук ташыңыздар керек да. Мисалы, бул жерде азаздан эле жазылганда. Ошондуктан, мисалы, бул жерде мына карасаңыздар, административная, да, мисалы, ошибки выученные. Да, дополнительный маалымат вообще жок экен. Анткени бул баардыгы тең долбоордун алкагында болгонда. Ошондуктан сиздер өзүңүздөр лидер катары өзүңүздөрдүн от первого лица деп коет го, өзүңүздөр тууралуу жазганда маалыматты канчалык так андан кийин толук берсеңиздер абдан жакшы болот да. Эметпи Нуржанжы, жанагы мен деген ковидтин очурунда деген өзүм чуркап ошо туура мобилизация кылып организовать этип стационар организовать этип жасашып жаштарды тоже уюштуруп алар менен биримдикте акча чогултуп андай мындай кылып спонсор издеп кислород топтоторду алып келгендерибиз, дарыларды деген алып келгендерибиз, табылбай аткан гепаринди издеп таап мен алып келгем, 22 000 алып келгем.
Общая сумма на 320 тысяч. Миздар дарме канай мунда кислородный аппарат ошондойлорун барын алып келгенбиз. Ошол деле ошонун аркасы менен деле депутат болмуш керек. Ошол деле болобу, болбойбу? Эң сонун. Элмир, ал деген аябай чоң иш чара. Ал болсо көйгөй бүгүнкү күндө дагы алдыбызда турат. До сих пор мы боремся. Мынакей могу жерде көрө атасызбы COVID-19 атайын эмесе разделы бар. Бул жерде дагы абдан ушундай көйгөйлүү целинный айыл өкмөт аябай алыс э, билесиз каякта бул жайгашкан. Өздөрү кандай? Бул болсо Чүй областында өздөрү биригишип, бир жамаат түзүшүп, дежурство кылышып, жана көчөлөрдү обработка кылып, жана баягы сиз айтып аткандай эле для каждого муниципалитета были все средства хороши. Каждый сражался с пандемией как мог. И вот каждый делится своим опытом. И нету гарантии, что это завтра не повторится, через два года не повторится. Ошо андан тышкары мына Латвия биздин кесиптештери сөзүнүн удаленный услугаларын кандай пандемия учурунда элдерди такыр таштабастан кандай удаленный кызматтарды берип аткандарын как они организовали работу. Вот здесь они пишут на будущее. Вам тоже может быть таким образцом, чтобы вы повторили, да, вот такие вещи, как делают наши за границей коллеги. Ушуларды окуп, мынакей чоң алайда жанагы ковид учурунда тоже булардын өзүнүн тажрыйбасын кандай көйгөйлөрдү чечип, ошентип эметип иш жүргүзгөндөрүн ошентип окусаңыздар болот. Ушул үлгү катары, ушул мисалдары катары сиз дагы мынакей ичине кирип ар бир эмени мына сүрөттөрүн берип атышат жана гепарин, клексан эмелердин баарын фапка. Мен ошо Элмира кечиресиңер. Элмира Мухажировна, кечиресиз. Мисалы азыр Элина айтып аткан, бунун бардыгы тең жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары тарабынан аткарылган иштер да. Бул өзү чоң масштаб көрсөтүлүп атат. Ал эми сиздин айтканыңыз бул жеке лидер катары сиздин ийгиликтериңиз, сиздин ошол жардамыңыз. Бул ошол сиздин жергиликтүү аймакка кошкон салымыңыз. Ошондуктан сиздин жооңузга ооба албетте болот. Ушул тажрыйбаңызды жазыңыз. Лидер катары ошол жака жазсаңыз болот. Абдан сонун болот. Өзүңүздүн атыңыздан айыл өкмөттүн атынан эмес, жеке жаран катары, активист катары ушул иш чараны мен өзүм чуркап, өзүм жетишип, өзүм камсыздам, өзүм ушуну кылдым деген жетишкендиктериңизди Элмир жазсаңыздар болот. Бул жерге ушул баягы эле жана биз көрсөтүп кеткен форманы толтуруп, кандай эффективность берди, ошонун баарын жазып чыксаңыздар, анан кийин сиз жөнүндө айтып берген жана мнение отзыв бере турган кишилер табылаттыр болуш керек толтура ошолордон мындай аты жөндөрүн жазып жана живой цитатасын жазып баталарын берип жана ыраазычылыгын берген кишилер көп болуш керек ошолордун бир эки мисалдарын мен деген ошондо кечиресиңер ошондо деген туура мобилизация кылып ошо районго чейин угулгам анан кийин райондон датка медалин алганда ошонун баарын жазыңыз ушул туура мобилизация кылган үчүн. Видите, какая эффективность у вас была? Айлыбызда 93 киши ооруганда 93 киши да бир да летальный болгон жок. Кудайым буюрса баарын тең как положено дарсын бесплатный, полный бесплатный кылганбыз. Ошонун баарын жазганда. Рахмат. Жазсаңыз болот сөзсүз. Элмир күтөө сиздин жанагы эме боюнча мал боюнча анан ушул өзүңүздүн история успеханы как минимум эки тажрыйбаңызды андан деле көбүрөөк ойлонсоңуз чыгат болуш керек дагы идеяларыңызды ошо толтуруп жибериңиз э күтөбүз абдан. Макул макул чоң рахмат. Урматтуу катышуучулар, башкаларда дагы барбы суроолор? Урматтуу катышуучулар, азыр мен чатка форманы салып жибердим, эгер мүмкүнчүлүгүңүздөр болсо өзүңүздөргө көчүрүп алсаңыздар болот. Болбосо өзүңүздөр мисалы чатка жазган почтаңыздар аркылуу же болбосо бизде деле база бар да сиздердин маалыматыңыздар менен ошол жака да жиберип коебуз. Кийин дагы кандай сунуштарыңыздар болот, мисалы азыр ойлонусуздарбы же болбосо кандай дейсиздер, тизме ачып баштайлыкпы, андан ары түз максаттуу сиздер менен иш алтырганга кандай деп ойлойсуздар? Рахмат. Ар бир катышуучу
бир кичинекей сизмек түзүп баштасак болот керек, анан кийин мындан ары ошон менен иштеп турганга жардамыбызды көрсөтүп баштаганга, э? Биздики бар да, Нургүл. Да, да, примерно бар. Мы накидаем, но вот вы начали, да, уже, наверное, помните, я вам выслала форму? Да, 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 я уже начала его, да. Когда можно ждать? Ой, ну я думаю, что до конца следующей недели я вам все полностью отправлю. А, хорошо. Ой, этой недели, до конца этой недели я вам все отправлю. Это первый по это, бюджетному слушанию проекту, да. Да. И второй, если, например... Нас... Угу. Если можно, можете еще раз отправить, пожалуйста, форму? Да, конечно, сейчас. Угу, угу. Спасибо. Угу. А, так. Второй у нас, наверное, будет по вот этому, по собеседованию глав Айлёкмэтю до избрания их. Угу. Так, ну и третий я свой отправила. Личный. Да, как угу. Лидер. Давайте отправите. Угу. Будет здорово, если вы на августовский список попадете. Урмату катышуучулар, сиздер дагы берсеңиздер, биз августту эгер сиздер берсеңиздер, жашыл эле эгер жети тажрыйбаны алып калсак, биз августту толугу менен лидерлердин тизмеси кылат элек. Кандай дейсиздер? Анткени жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын тажрыйбасы менен атсалышканда ал жерде күч тең эмес болуп калат да. Ошондуктан атаандаштык реалдуу болбой калат. А эгер жалаң лидерлер болсо, абдан жакшы болмок. Өзүңүздөр мына азыр мен форманы чатка салдым. Эгер мүмкүнчүлүгүңүздөр болсо жүктөп алыңыздар. Эгер мүмкүнчүлүк жок болсо, анда бул жерге почтаңыздарды жазыңыздар. Биз ошол почтага салабыз. Анан салып, сиздер өзүңүздөр бир сыйра карап чыккандан кийин, биз сурооңуздар болсо, албетте сиздер менен байланышабыз, андан ары иш алып барабыз. Өзүңүздөрдөн чыккандан кийин биз сиздердин артыңыздан калбай түшүп алабыз. Ошондуктан баштагандан кийин аягына чыгалы, жылдын акырына чейин берип аткан акчаны алалы, өзүбүздүн тажрыйбабызды жайылталы, өзүбүз жөнүндө айталы, элге жайылталы. Эгер жана Элина айтып кеткендей, эгер сиздерде маалымат топтосо, азыр бизде июль-август кетет дагы, сентябрь айына анда сиздердин атайын ушул депутаттардын мектебинин натыйжасы деп туруп, ийгилик таржымалы деп, мыкты тажрыйбалары деп атайын чыгарылыш жасасак болот. Бул толугу менен сиздерден көз каранды. Сиздер канчалык көп материал берсеңиздер, биздин ошол багытыбыз, ошол журналыбыз абдан кызыктуу болот деп ишенем. Дагы суроолор, урматтуу катышуучулар. Мен бир аз коштоп кетсем, Нургүл, урматтуу катышуучулар, чатты карап койсоңуздар, жанагы каттоо боюнча видеороликтер бар деп атпадым билем, ошонун шилтемелерин сиздерге жиберип койдум. Орусча, кыргызча ошол шилтемени көрүп, конкурска бул мыкты тажрыйбаны жазгандан соң конкурска катышасыз деп атпайсызбы? Сынаккачы, ошол сынакка катышканга силерге жана мындай команда керек. Ошол команда сиз каттоодон өтүп, анан кийин жанагы укугу ошондо пайда болот да. Проголосовать за вашу практику. Нургүл көрсөтпөдүбү азыркы учурда мына могу тажрыйбалар бизде конкурстан өтүп атат депчи жана башкы бетинде. Ошол сынакка катышып, конкурска катышып, каттоодон өтүп, анан кийин сизге жакындарыңыз, тааныштарыңыз, кесиптештериңиз ушул каттоодон өтүп, анан кийин сизге өзүнүн добушун бере алат. Ошон үчүн бул шилтемелер, бул видеороликтер сиздерге кийин жардамчы катары абдан керек болот. Сиз тажрыйбаңызды жазып бизге жибергенден кийин биз аны сөзсүз түрдө албетте бул экинчи полугодияда порталга жарыялайбыз, анан сиз конкурска катышасыз. Ошондо за вас нужно будет, чтобы голосовали. Вот эти видеоролики вам понадобятся. Андан тышкары экинчи эме менен, сообщение менен все видеоролики, которые у нас вообще есть, видеоуроки, какие-то консультации, тренинги по разным тематикам, они у нас все загружаются на наш YouTube-канал. И сегодняшний урок Нургуля тоже, да, будет у нас загружен на YouTube-канал, и вы сможете с ним тоже ознакомливаться. Вот все, что мы ведем онлайн, все материалы, мы, уважаемые участники, делимся на нашем YouTube-канале, в соцсетях. И вот я вам ссылку тоже выслала, если вы хотите что-то найти, посмотреть,
то добро пожаловать по этой ссылке на наш YouTube-канал. Заходите периодически, почаще, и смотрите, какие новости, какие новые загруженные видеоуроки и тренинги у нас там есть. Все видеозаписи мы загружаем туда. Ова, бирок эгер сиздерде, мисалы, өзүңүздөрдө да жана айтпадымбы, мисалы, биздин азыр негизги бетте деле, көрсөңүздөр, кечээ эле болгон Садовский айылдык аймагындагы иш-чара жөнүндө биз жайгаштырдык маалыматты. Өзүңүздөрдө маалымат болсо, жаңылыктар болсо, бизге жибериңиздер. Биз аны жайгаштырып турабыз. Бул жалпы портал, жалпы эле муниципалитеттерге тиешелүү да, таандык. Ошондуктан биздин жер-жерлерде кабарчыларыбыз болсоңуздар да, абдан сонун болмок да. Биз бар жака жетишпейбиз да. А силердеги ийгиликтерди бизге берип турсаңыздар, бөлүшүп биз бияка жайгаштырат элек. Абдан сонун сунуш болду. Биздин жергиликтүү кабарчыларыбыз болуп, ушундай биздин порталдын контентин толтуруш үчүн жардам берип, биздин айылда момундай долбоор аркылуу момундай техника келди, момундай майрам өттү, момундай иш-чара өттү деп турсаңыздар, биз дагы аны кошумчалап, жарыялап турабыз портал аркылуу. Ошон үчүн бизге маалымат берип, ушундай новостор менен бөлүшүп турсаңыздар. Нургуля, сонун сунуш болду. Урматтуу катышуучулар, дагы кандай суроолор бар? Же бар эле түшүнүктүү болдубу? Форманы толтуруу боюнча суроолор деле жок болду окшойт, э? Же калдыбы суроолор? Суроолор болсо беселер. Аны толтуруп атканда вопростор болбосо, аны вроде бы понятно, обычно. Так. Мен да Анаранын айтайын деп аткан да толтуруп баштаганда уже башталат суроолорубуз. Анан ке эжелер ошону понятно. Форманы баштагандан бизге чалганга чейинки дагы бир этапты кошуп коюңуздар, бул порталга кирип ошол тажрыйбалар менен таанышыңыздар. То есть ар бир сапчага эмне маалымат жайгаштырыш керек экен, ошол жагынан карап өзүңүздөр үчүн дагы бир жыйынтык чыгарып алсаңыздар болот да. А, демек бул жерге бунту жазыш керек экен депчи. Ал жерде кандай жазылган, ошол эле сапчага, мисалы, ошол эле жана сиздер сураган социалдык натыйжалуулук же башкаруу натыйжалуулугу кандай жазыш керек? Балким биздин берген түшүндүрмөбүз жетишсиз болуп калгандыр да. Анан ал жакта жазылган, көрсөтүлгөн мисалдын негизинде гана өзүңүздөр ошону менен таанышып, анан жазсаңыздар болот да. Бирок албетте өзүңүздөр дароо эле суроо берсеңиздер деле болот. Эгер кааласаңыздар чогуу толтурабыз, бирок ан үчүн сиз биринчи азыр Элина, рахмат. Бул жерде пункттагы ар бир сапчадагы суроолорго жооп катары өзүңүздөр маалымат даярдап алышыңыздар керек. Биринчичи. Бул жерде да мына информационный жагы бар. Маалымат эмне жазылыш керек, кандай жазылыш керек, эмне маалымат жайгаштырылыш керек, ошол тууралуу жазылган. Кааласаңыздар чогуу толтурабыз. Бизге просто кабар бериңиздер. Анын үчүн бирок маалымат сиздерде толук болуш керек да. Анан кийин биз менен андан ары иш алып барабыз. На самом деле бул форманын ичинде биз бүт маалыматтын баарын бергенге аракет кылдык. Мына бул комментарий описание жагында ар бир пунктка жазып атабыз. Что сделано деген суроого конкретно что мы имеем в виду, что нужно заполнять, да? Что нужно сюда, какую информацию мы пишем, затраты. Возникает вопрос, какие затраты, что за затраты. Мы пишем, что укажите, каких затрат финансовых, ресурсных, трудовых, интеллектуальных потребовало внедрение этой практики. То есть затраты могут быть и материальные, и нематериальные, политические какие-то, да, решения, которые повлияли, какой-то вот вклад, да, тоже был. Без этого одобрения там не реализовалась бы какая-то практика. Вот какие-то все эти вещи. Кто-то пришел и, допустим, даже элементарно шла стройка какого-то памятника, а местные жители дежурством кормили этих работников, да, то есть разные есть практики, пишут разные инвестиции, кто как, что в руках было, колунан келген, кандай эмелерин берген, жардам берген баарын жазып атышат, ошону үлгү катары, берки тажрыйба, даяр тажрыйбаларды окуп көрүп, эметсеңиздер, бул ар бир разделы уже түшүнүктүү болуп калат да, эмне жөнүндө жазыш керек. Жана социальный натыйжалыктарды, финансы, экономикалык натыйжаларында элдер эмне жазатканын көрүп тааныштаңыздар болот. Ну, анда катышуучулар, сиздерде суроолоруңуз жок болсо, анда форманы алдыңыздар. Азыр биз чатка жазылган почта аркылуу дагы жиберебиз формаларды.
Орыстардын жакшы сөзү бар го, не откладывая в долгий ящик дегенче. Сейчас пока все живо, все у вас в памяти. Бүгүн баштап койсоңуздар жакшы болот эле да. Бирок бираз бир-эки саат отурсаңыздар бүгүн деле бүтүрүп коесуздар. Мен прям силерге ишенем. Анткени маалыматтын баарысы өзүңүздөрдө да. Ошондуктан силер бүгүн эле бүтүрүп койсоңуздар сонун болмок, анан кийин августка жалаң тизмелерди силерден топтоп алабыз. Анан толуктайбыз эгер суроолоруңуздар болсо албетте. Мен чатка уже жиберип баштадым. Форманын эки түрүнөн кимге кандай ыңгайлуу болсо жана аннотациялары орусча, кыргызча берилген. Мынакей эмеге чатка жиберип койдум форманын кыргызский версиясын, орусча версиясын. Ошол формачкаларды алып, я думаю, удобно будет не сразу на портале заполнять эту форму, а вот пользоваться вот этими формами, которые мы выслали. Собрать информацию у себя на компьютере, не спеша там, я не знаю, из разных источников брать и вставлять, копировать, вставлять, заполнить все это, потом проект, образец выслать нам, чтобы мы посмотрели, дополнили, где-то посоветовали, где-то запросили у вас дополнительную информацию. Опять-таки, дополнительно еще раз просьба собрать очень хорошие, качественные фотографии, чтобы ваша практика, она была яркой на портале, чтобы это все было красиво размещено, высылать нам качественные такие материалы. Оба Алтынай, тренингтин видеозаписи болот. Бүгүн түштөн кийин мен YouTube-каналга жагыштырам. Анан кийин сиздерге шилтеме жиберем. Бардыңыздарга, биздин эмеге порталга да жаңылык катары жазып туруп, ошол жака мен шилтемесин жагыштырып коем. Да, и на электронку, пожалуйста, скините все. Ссылку, хорошо. Сегодняшнюю презентацию, да, и ссылку, спасибо. Хорошо, хорошо. Форманы мөл-мөл ова почтага да салып коебуз. Сиздин почтаңызды көрдүк. Азыр бул бүткөндөн кийин бул жака ким почтасын жазса, ошол почта аркылуу биз формаларды салып коебуз. Сиздерге рахмат. Дагы суроолор. Обед был коптер. И Васа бүгін арапада. Нургуль, можно? Дадите, здравствуйте, коллеги. Здравствуйте. Да, сіздерден сұранғым келетті, вот бюджеттік процесске, жаңағы гендерно-чувствительный деп өтік, бөлеге гендердік сезімтал, жаңа практикаларды айтпадыңыздар, ой, урматты қатысушылар. Ошылар болса, айвай, жақшы болады ле, да? Ошолордон биринчи баштасак жакшы болот эле. Гендердик сезимтал, бюджеттик процесске катышып, кандай аялдардын проблемаларын көтөрүп чыктыңар, кантип киргиздиңер бюджетке. Ошол жөнүндө тажрыйбаларыңар болсо, ошол экинди да кошуп жазып коюңуздар, э? Рахмат, кыздар. Рахмат, Айнурже. Исчезла. Анда ошо ошондон башталы, гендердик сезимтал бюджеттен баштаңыздар. Бул багытта. Да, появилась. Да. Вы как солнышко. Гендердик сезимтал дегенде бул жерде биз адатта мисалы гендер дегенде аялдарды. Да, сейчас можно я закончу одну минуту буквально. Биз гендер дегенде адатта аялдарды гана эстейбиз, бирок мисалы гендердик сезимтал дегенде сезимтал бюджет болуш үчүн эмне болуш керек? Ал жерде ошол жамааттагы бардык адамдардын, бардык жарандардын категорияда жарандардын да кызыкчылыгы эсепке алыныш керек да. Э? Анан кийин бизде албетте биринчи кезекте аялдар, бирок ошол эле мезгилде ооба, ошол эле аялдар, мисалы аялдар, жаш келиндер, жаш келиндердин жана балдары бар. Кээде айыл жергесинде мисалы алар коляска менен жүрө турган сейил бактар жок, жолдор жок, тротуарлар жок, ловузу э мүмкүнчүлүк чектелген адамдар, ошол эле кыздар, балдар, чоң адамдар деле мисалы кар картаңдарга басышына пандустар балким керектир коляскаларына, ал туура градуста орнотулганбы, ошонун баардыгы тең эске алынып, канчалык деталдуу берилсе, ошончолук сиздердин дагы заявкаңыздар абдан күчтүү болот эле да. Да, Гүлайым. Рахмат. Гүлайым эже, сизде суроо бар беле? Слышно меня? Да. Да, мы вас слушаем. Саламатсыздарбы, урматтуу катышуучулар. Мен жана угулуп атабы мени? Да, да, билем же.
Ага. Жана коллегаларым айтып кетти, подписка боюнчачы муниципалитет журналына жана порталга подписка кылгыла депчи. Сиздерден чоң суранычы өзүңөрдүн айыл өкмөт башчыларына, төрага, айыл кеңештин төрагаларына айтыңыздар чоң суранычы. Өзүңөрдө подписка кылыңыздар. Азыр жарым жылдык подписка болуп атат. Бирок жарым жылдык мындай да годовая подписка, многие сразу делают годовую подписку, чтобы не мелочиться. Если вы сейчас годовую подписку делаете, то с этого месяца до следующего года этого месяца будет у вас подписка, вы ежемесячно будете получать журнал, да? И перетекающая, да, будет? Да, кроме этого, у вас бесплатный доступ, полный доступ к порталу лучших практик будет. То есть вы не только на журнал подписываетесь, но вы подписываетесь и на портал, на полный доступ портала. Запомните это, пожалуйста. Вы не только журнал получаете, но и на портале свободы. Глянем, тут вопрос от Джанары сразу. Как? Джанара, это касается подписки, да? Просьба, вот, конечно, если денег нет. Жанара, сиз биздин кесиптешибизге Гүлайымга кайрылсаңыз болот. 77 11 30 номер аркылуу 0770. Азыр чатка да жазып коём. Ошол багытта сиз жазсаңыз болот, кабарлаш. Мен подписканы сразу эле айтып коёюн. Вот айыл өкмөтүнүн башчысына барып эле айткыла, пусть он позвонит. Же вот многие муниципалитеты, органы МСУ, да, жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдар өзүнчө айыл өкмөткө мисалы подписка кылып атат. И айыл кеңештер өзүнчө өзүнө подписка кылып атат. Анткени жалдырабайчы бир журналгачы жалдырабай. Кеңештер өзүнчө мына жанакыны айтып кеттиңерби же айткан жоксуңарбы эле? Бир мисалы Ала Мүдүн айыл өкмөтү 39 подписка кылды. 39 элестеткиле. Ар бир депутатка окусун деп деңгээлин өстүрүп дегендейчи. Вот, чтобы в курсе событий, это 39 подписок. Конечно, есть дотационные муниципалитеты, дотационные айыл өкмөттөрү не могут позволить, но хотя бы эки подписка кылса болот да, айыл өкмөткө өзүнчө и айыл кеңешке өзүнчө. Годовая подписка, мына айтып кетейин сразу, 2400 сом турат, годовая подписка. А жарым жылдык подписка, вот, до конца этого года, 1200 сом турат. Вот. Еще раз напоминаю, это не только журнал вы получаете, но у вас идет полный доступ к порталу лучших практик. Пожалуйста, подписывайтесь. Там еще есть спецвыпуск, но она уже следует. Если подписка Гасанар, мага звонте ценерели, мен сразу договор джерем, договор и счет к оплате джерем. На основании этих документов можете переводить деньги, оплачивать. Рахмат. Урматтуу айымдар, ар бириңиз депутат катары бул журналга катталып койсоңуздар абдан маанилүү, керектүү иш чара болот деп ойлойм. Биздин портал аркылуу ушул маалыматтын алдында жүрөсүз, потому что биздин эксперттер ар бир жөп жаатында болгон өзгөртүүлөр жанагы чубаларга киргизилген бир эмелер болсо, толуктоолор, өзгөртүүлөр болсо, ошонун баарын тең жана муниципалитет журналына киргизип турушат. Сиз аны окуп турасыз ар ай сайын. Ошон үчүн катталып өзүңүз деле жеке подписка кылып койсоңуздар лишний болбойт деп ойлойм. Мындай да коллегалар, катышуучулар, бул деген көп вообще те, кто не подписывается, да, на журнал и на портал, көп нерседен калып атат да, көп нерседен. Это там сейчас, так скажем, портал это настольная книга любого сотрудника и депутата органа местного самоуправления. Это настольная книга. Утром приходишь, открываешь портал, все, работа. Всю информацию, нужную и необходимую, оперативную информацию вы можете с этого портала взять. Вот. Спасибо большое. Рахмат. Урматтуу катышуучулар, анда эгер суроолоруңуздар жок болсо, түш болуп калыптыр. Ким катталы элек болсо, өзүңүздөр тууралуу маалыматты толук жазып коюңуздар сураныш чатка. Азыр бир аз убакыт болот. Эгер суроолор, каалоолор, же болбосо кандайдыр бир комментарийлер жок болсо, анда форманын үстүнөн иштеп баштаңыздар сураныч түштөн кийин. Биз ар дайым байланыштабыз.
суролор болсо кайрылыңыздар сөзсүз. Рахмат.